отуз жашка чыккан кезинде он сегиз жаштагы кызга үйлөндүң кудайга шүгүр ушу нурлан байкеге окшоп кыркка чыкпай отузга чыгып үйлөнүп аткан эң биринчи орунда энеби жубайыңбы кул базарга барып иштеди кул базар билайанайын мен беш жыл кой кайтардым да айылдачы карасам эле кой мынаминтип эле жатып өлгөнү калыптыр апамдын беш келини бар кайсы келиниңди жакшы көрөсүң деп суроо берсеңиз э кой эй бакелиндербаы кыштын кыраан чилдеси лакированный туфли бутумда бүт шылдыңдачы ишенесизби канат үчүн эң оор кез кайсы деп ойлойсуз үйлөнгөндө да аябай жаман болдум мисалы ошол жерде атам турбаганыначы атам короче жүзі апапак эле болуп калды да атаң каза болды деген нәрсе келді да салам алейкум достар адаттагыдай мирзамат блог жана мен нұрлан мирзаматов бүгін қонақты қанат шабдыбеков қанат қош келдің чоң рахмат нурлан байке нурлан байке негизи биринчи кыргыз эли менен учурашып саламатсыздарбы ден соолугуңуздар ал акыбалыңыздар жакшыбы анан нурлан байке менен жыл мурда ниет қылдық эле нурлан байке эки жылда бір жакшы буюрса рестатқа келсек өссек берейін деп анан бирок өспөсөк деле келдік рестатқа жетпесек <laughs> деле <деп, деп>, <laughs> <laughs> сен келгеніңе қарағанда результат болды окшойт эми Аллаға шүгүр бар баары сонун ә, келіп беріп убактыңды бөліп бергенге чоң рахмат бұйырса қызықты бір маек болады буюрса мен унчукпай эле отурам окшойт эми сендей профессионал болғанда мен да сізге суроолорум көп аябай ошондуктан ээн эркин сүйлөшө берели сонун акыркы баяғы жаңы хайп контенттерді көрдім айген арқылы ушундай сонун охваттар кылышты мен ич элестете алган эмесмин да бұл жерде негізі ошол мен продюсерім айбек шерғалиев бар ғой ошо менен сүйлөшүп отуруп анан уже мындай елді таң қиын болып қалды ғой контент жақтан конкуренция мирде аябай күшті да эми балким құлап кеткен видеолар ала береді бул жерден просмотр маанилүү емес, бул жерден мындай элдер көрүп вау деп мындай эмоция маанилүү да анан ошондуктан биз ойлонуп биринчи жана китайский сумкадан баштаганбыз ан киргизгенде эле аябай кетти сразу мирге атты андан кийин айгенди тарттык айген атты анан мен ойлойм бул жактан биринчиден дизайнерлер менен иштешсек экинчиден походкадан го депчи мен басканыма деп. <laughs> мен негізі сені көп макташтын деле кереги жок абдан комфортты түрдө соны айтып бере аласың да шығарып жерлерин мындай чыгарып коюп концепт абдан қызықты болып аны ким айбек бірге өзің өзүңөр ойлап тапқансың ооба бирге ойлоп анан көптөр кийин шығарғанда айтышты бұл биякта бар бар деп бирок мен именно китайский сумка айгендерді көрген жокмун да көлөр болғанымен постанова да атайын модель қыздарды коюп алып түртіп кетип ушундай башқа кийинп а біздікі реальный эмоция да прям қырғыздардың эмоциясы да анан ушунчалык настолько баягы элге жаккан үчүн бир да жаман комментарий жоқ да анан бұл стильді таптық енді аягына чейин шығамыз аягы болсо эгер болбосо уланып кете берет қытайда бұл тренд эки жылбы эки жыл алдын пайда болса керек бірақ алар ошол этностиль стильмен модельдермен менен эле кылчу да жөн эле өзүнүн кийимдери мененби өзүнүн кийимдери менен кыргыздардын кйимдери менен уйгурдардынкйимдери менен ктйлардын кийимдери мен түрдүү трдүү кийимдер менен лссика кылып мындай басып коюшат го а биздики эмнеден отличается биздики например эми пакеттен кийим тиккен китайский сумкадан кийим тиккен пробкалардан жасаган вообще ты мындай мусорго кетип аткан кийимдерди брендке айлантып атабыз да біз ошондуктан мындай биздики более элге жакыныраак го деп ойлойм да простой нерселер менен жасалганга болбоду дегенде креатив өзгөчө тұр абдан жақты азыр эмне кылып атасың азыр деген жеке ишкерлик менен алектенип атам анан блогерлик менен анан биз деген проект бар ошол менен иштеп атабыз да азыр эми кыскасы эң негизгиси баягы акча тапкан маанилүү эмес жүрөккө жаккан жумуш маанилүү го жашоодо баягы жакшы жашаш үчүнынй кызыктуу жашаш үчүнчү эң кызыктуу өзүмө жаккан жумуштар менен иштеп атам десем болот да башынан эле ошондой болчу негизи чыгармачылыкка киргенден беричи негизи жакшы көргөн өзүңө жаккан жумуш менен алектенип ошол менен бирге акча таап ошол менен бирге коомго дагы салып кылып кете алсаң абдан сонун нерсе экен да ооба ооба бирок эң негизгиси азыр мысалы блогерлік мага көбінше жүрөгүмө мысалы блогерлік жакчы да ең эң ба шығармашылыққа чыгармачылыкка келгичекти мен өзім жеке ишкерлик мен алектен мен, ә, өзі ә, менен алектенчимин төртүнчү классымда алюминий алып сатчумун напримерчи айылдан он сомнан сомдон алчумун алып барып жыйырма беш сомдон сатчумун төртүнчү классымда алюминий алып сатчымун жетинчи классымда мустор тоңдырып лед қылып сатчымун дис сатчымун баягы шығармашылыққа келчү өзі бизнеске жақын болчумын да бірок андан кийин деле чыгармачылыкка кели алып баруучулук менен Ғым, той алып бардым концерт алып бардым ошентип жүрүп бирок эң жүрөгүмө жакканы ушул ишкерлик менен блогерлик экен да ә, блогерликте кадимкидей мен өзүм ар бир видео тартканда ар бир выпуск чыгарамбы пранк тартамбы ә, биз жолуктукту чыгарабызбы ар биринен рахат алам да ошондуктан мага көбүнчө азыр анан ошон үчүн мен бүт выступленияларды концертти ырдаганды баардыгын токтоттум дагы уже фокус эки нерседе ишкерлик блогерлик потому что бул экөө жакын нерсе да потому что экөөнү мысалы ишкерликте уақытың болады а блогерлікте онлайн иштейсиң да барына жетишсең болады екен ошон үчүн екі тармак менен токтобой кетип атабыз десек болот азыр закажи просто закажи скачай приложение и закажи вчера ты сказал закажу сегодня пицца о которой ты мечтаешь закажи да ты можешь нет ничего невозможного прекрати сдаваться блогерлик барыз баарыбыз билебиз көрүүчүлөр тойыңды дагы интервьюларыңды дагы көрүп жүрөбүз жаңы баягы концепттерди пранктарды пранк боюнча кимдер менен кыласың эмне кыласың эмнеге бул жака капа болушпайт эмне деген чыгарма көбүнчө ошол эле шоу бизнесте жүргөн адамдар же деп ошол нерселерді айтып келесиң бирок ишкердигиң боюнча көп информацияны мисалы балким билбегендер бардыр ошол боюнча ишкер қатары эми мени как көрө бар анткени биз аябай чоң результатка жете элекпиз да результатка жеткенден кийин буюрса ишкер катары адамдар кабылдап баштайт болуш керек да бирок акырындап элге чыгарбастан төрт беш жылдан бери аябай тажрыйба алып атам да ресторан ачтык жабылдык бир жака вложение кылдык ал жактан чыккан жок кыскасы токтобой атабыз бирок могу акыркы эки жылда ишкерликте мен аябай чоң бир прям гигант миллионерлер менен жүрөм десем болот да алардан ушундай бир миллион долларлык тажрыйбаларды алып атам анан ошентип тапталып келип туруп анан акыркы баштаган ишибиз прям аябай биз күткөндөн да жакшы болуп атат да анан көбүнчө видеолорду көрөм ишкерликтер ишкерлик бизнесмендер кандай болуш керек эми кыскасы видеолорду көргөндөн дагы анан мен эң самый главный этегинде баягы бир нерсени түшүндүм сөзсүз мыкты ишкер болуш үчүн эле окуш эле маанилүү эмес экен ишкер болуш үчүн биринчиден риск болуш керек экен экинчиден дух болуш керек экен үчүнчүдөн мындай идеяга бай болуш керек экен да кээ бир адамда мисалы ә, эме болот экен кээ бир идея болот экен бирок духу жок болот экен да байкасаңыз мисалы бизге көп эле айта берет да менде моундай идея бар кылбайлыбы депчи бирок кыла келгенде дух жок анан рисковать эткиси келбейт да мен деле ошол нерсени түшүндүм эгерде баягы канчалык риск кылсаң канчалык дух болсо канчалык баягы идеяга бай болсоң анда убакыттын өтүшү менен бир убакыка келгенде аябай бир ә, белгилүү аябай тажрыйбалуу ишкер боло алат экенин түшүндүм да ошондуктан мен ушул үч нерсе менен кетип атам десем болот азыр подкастыбыз бизнес түрүндө болуп кетип атат ошого түздөн түз баягы хайпвый темадан баштайынбы бир суроо келиңиз кандай дейсиң келиңиз бул биздин тема эмне менен алек болуп жүргөнүң биз түшүндүк бирок көрүүчүлөрүбүзгө балким ал тема боюнча айтып бергенсиң ошондо эле бул бул тема боюнча сүйлөшүп коюш керек кырктагы жигит кыз алат кырктагы кызды ким алат деген ө, ұм, ө, сөз бар экен ә, сен отуз жашка чыккан кезиңде он тогуз он сегиз жаштагы кызга үйлөндүң ооба кудайга шүгүр ушу нурлан байкеге окшоп кыркка чыкпай отузга чыгып үйлөнүп аткан биринчи эле биринчи эле сүйлөп атам ушу макалга туура келбей анан эми мен жубайым он тогузга чыгып кала азыр он сегизде эмес анан биз негизи баягы мырзалар кыйын боло берет экенбиз да биз аял тандаганда мондай тандап алыш керек тигиндей тандап алыш керек депчи чындыгында баягы биз деле жубай тандаганды билбейт экенбиз кыздар деле мындай жолдош тандаганды билбейт экен да бирок эң негизи бир нерседен мен ушул кудайдан сурадым бир эки жылдап кудайдан сурадым анан кудай алла берди десем болот да ушул он сегиз он тогуз жаштагы кайненем менен кайнатамдын жакшынакай кызын мага жубай кылып берди да анан жаш айырмачылык жөнүндө айтып кете турган болсом мисалы мен жыйырма беш жыйырма алты жашымда башкача ойлончумун да башкача ойлончумун азыр отуз жашымда мен башкача ойлоном да мисалы жубайымда кандай ал таарынып атабы эркелеп атабы эмоцияга алдырып атабы ал нерселердин баардыгы мага мындай приятный эле нерселер да и мындай күлүп жайнап коем пропускатэтип коем минтип коем анан алда всегда менин жанымда жүргөндө эң эркин жүрөт да жаш айырмачылыктын ушунусу жакшы болду баягы эми мен айтпайм бул жерден баягы отузга чыгып үйлөнүш керек депчи ар ким ар кандай жашында үйлөнөт анан биздин ә, жаш айырмачылыгыбыз жашоодогу баягы ар бир күндөгү ар бир кыйынчылыктарды жеңіл жол менен бас сөткөнгө жардам берип отуптат десек болот да. Бирок 18-19 жашта болгонун менен мен сегда мене билем мен 93-жылкылар менен окугам, 94 болгонун мен. қыздарым, 86-жылкы балдар менен сүйлөшчү да. бар кишинин бар 18 жашта болсо 25-26 жаштагыдай ойлонот да. Анан биздин ә, жаш айырмачылыгы ошо анан экинчиден ә, баягы бири бирибизди түшүнүп кыйынчылык жолдорду биз жеңил жол менен басып өткөнгө аябай чоң жардам берип атат десек болот да а үйлөнгөн ә, маселе боюнча сиз өзүңүз айткандай баары көрдү баары билди анан кудайга шүгүр келтирем эң негизги ушундай кайненем кайынатам мага ушундай сонун кызды тарбиялап бергенинечи анан көп интервьюларда айтышат да сен аялыңды мактай бересиң анан аялды көрөсүң бир эки жылдан кийин көрөсүң аял совсем башкача болуп калат баягы сен күткөн аялың жок болуп калат деп анан башында эми мындай түшүнгөн эмесмин да неге ушинтип жазып атышат депчи бирок убакыттын өтүшү менен билдим да анткени ар бир аял заты жакшы болот экен да бирок жакшы кылыш жаман кылыш бул эркек кишиден зависить этет экен ошол эле убакта мисалы эми Біздің устастарыбыз деле айтады ғой аял киши эмоция қалдырғанда, ешқашан качан керек депчи сен ал эмоция қалдырғанда, теңкелбей аға внимание беріп, аны ұрматтап сыйласаң миң бәлкім жаман аял алсаң да ал ушундай жұмшарады да баягы орысша айтқанда какой привет такой ответ деп коет го мысалы мен көрөм бізде мұрда байкелеріміздің жашосын көріп мен сабақ аламын да мысалы кээ бир бар мен аялымды аябай жестко қармаймын деп досторунун көзүнчө сөгөт ә, жаман сөз айтады қиқырады мындай өзүн аябай укмуш сезип укмуш көргөзөт да бирок анын аялындай ажаан аял жоқ болады да потому что ал ал нерсе менен сен мындай қиқырып ұрушып сөгіп аял кишини ешқашан жұмшата жумшата албайт экенсиң да убакыттын менен ал аялын ал алдында қантип монтип калганын өсі түшүнбөй калат екен да мен ойым аялды ешқашан ұрушып сөгіп кыялыңды көргөзүп ә, мысалы баш ийдире албайсың да аялды баш ийдирем десең бір ғана ұрматта сыйла теңелбе жақсы мамиле қыл болды анан аял киши сени өзү урматтап сыйлап алат да қандай сонун сөздер жок шындығында эми бұл ба, балким айтыш мүмкін да бұл қанат канат эми эле үйлөнбөдүбү шүгүр балким аман болсақ он жылдан кийин келип деле ушул айтам анткени мен ошол ә, нерсеге подстраивать этип ошол нерсе менен аракет кылып ошол нерсенин изденүүнүн үстүндө жашайбыз да бизчи эч убакта мен мисалы даже апама деле айтам да апа эгерде сиздин көзүңүзчө менин келинчегим кыйкырып алса мага мен сиздин көзүңүзчө унчукпайм дейм да унчукпайм потому что мен аны түшүнөм эмоция калдырып алган эгерде мен дагы кыйкыра турган болсом ал дагы кыйкырып анда биздин урмат сыйыбыз кетет дейм да ошон үчүн мен бир гана урмат сый менен эле биз баягы жашаганга аракет кылабыз да эми кандай yeah, ситуация болбосун сегиз айда да? деле де мен унчукпай коем унчукпай коем анан аял киши эмоциональный да баарыб жини келип айтып алат анан убакыт өткөндөн кийин сен могул жерден туура эмес кылып койдуң эгерде мен жиним келе турган болсо экөөбүз тең вообще каша болобуз анда анда менин да урмат сыйым кетет сенин урмат сыйың кетет экөөбүз вообще бири бирибизди тоготпой калабыз деп түшүндүрүп айтып койсоң өзү түшүнүп анан кайра мындай кечирим сурап мындай жашоо улана берет даэ оюмча ошол үйлөнүүдөн кийин сен ошол жашоого көз карашың тажрыйбаң баягы сөз бар ғой левел ап дегенчи ошол бир бир даража ким билет беш даража жогоруга чыгыптыр да көз караштар өзгөргөн окшойт ошондон кийин деле үйлөнгөндөн кийин кадимкиндей өзгөрдү көз карашым өзгөрдү энергиям мына бир жерге топтолду үйлөнгүчө байкелер менен түнкү эки үчкө чейин тамактанып отура бересиң общение кылып отура бересиң эми жумуш бүткөндөн кийинчи азыр жумуш бүттү кечинде келесиң тогуз ондо жатасың эртең менен алтыда турасың да болду энергияң бир жерде бизнес бул мага тажрыйба биз жолуктук долбоорду алып келди да үйлөнгөнгө чейин бул жактан мен аябай көп тажрыйба алдым да ошол эле убакта мамиле отношения жөнүндө көрүп ар биринен сабак алып а демек мондай мамиле кылыш керек экен кайра бул жактан устаздар менен сүйлөшүп анан бул нерсеге баягы толық толук болбосо да даяр болуп үйлөндүм бирок кадам таштаган сайын мына бүгүн биздин уже үйлөнгөнүбүзгө сегиз ай болуп калыптыр да бирок сегиз айда башында кандай пландасак ошондой эле жашоо болуп атат да анан мысалы көп дагы мен мисалы ойлончумун да азыр уақытым жоқ. жок жада калса келіншегіме де да көңүл бура албайм да анан всегда баяғы кинолардан көрөсүң жашоодон көрөсүң ушундай адамдар да бай аялында аялының машинасы кычыраган аялын өзіне бизнес беріп қойған койгон күйесі ушунчалык бай бирок аял кишиге байлыктан да биринчи внимание артык турат экен да бирок ошолорду сурасаңар baktısızda bariyle göğçüleçi Tamam işte ağa, akçadan da birinci erkek kişin bin manası gereken de mm -hmm. anam göpn erkek koymayı senin için iştedim buna gelecek senin için vurdum ynallayca şaile de desek hayallarını atve var e, bununmağa gerek yok senin vinen gerek Sengeri ballara gömül burşun gerek bizmenin Caşaşın gerek de gelse hayal için tava şul bolganduktan hazır'in Uşul, uşul ekstro da yo bir andan da kantip жетишем кайра жубайыма да кантип көңүл бурганга жетишем деп азыр ушунун үстүнө күрөшүп келе атам десем болот эртең алла кааласа балалуу болобуз балдарыңа да мыкты аты болуш керек дегендей деген. эми hmm. ар бир убакыт өткөн сайын уже жашоонун тепкичтерине көтөрүлүп атабыз десек болот сонун темалар абдан Ab, актуалдуу тема маанилүү тема жана ошол эле учурда биздин өлкөнүн өнүгүшүнө негизги салым экономикадан тышкары негизги салым кошкон нерселерден окшойт ооба ошол бактылуу берекелүү үй бүлөлөр деген темасы ошол эле интервьюлардын бирөөсүндө сен буюрса он балалы болгум келет деп айтқан экенсиң ошол бойынша кандай болды ошол стратегия көз караштар өзгөрдүбү өзгөрбөдүбү азыр аракеттер жүрүп атат деп эле ниетибизди коюп атабыз анткени бизде жаңы закон чыкпады жети бала болсо бир миллион сом берет депчи ошол миллионго жетели деп аракет кылып атабыз эми баардыгы буйруганы бирок эң негизгиси ниет жакшы анткени мен көп ошо үлгү алчу адамдар ишкер адамдар диний тараптагы адамдардын жети сегизден баласы бар да анан ошолорду көрүп да мен чындыгында үлгү алам да биз кыргызстан көбөйүшүбүз керек чынында ошон үчүн буюрса мен өзүм он беш жылдан кийин сүйлөшөлү дагы өзүмдүн атыман бир салынып коштуп бир он балалуу кылайын деп атам дебейсиңби же болбоду дегенде жети жети сегиз буюрса буюрса ал цифралар өзгөрө элек ал бойынша сүйлөшүп көрбөдүңөрбү жок сүйлөшүп көрдік анан азыр отказ но эми аны бирге чечесиңер да чындап эле сен өзүң айткндай эле болбойт да ооба жана ошол эле китептердин биринде кечэ кечэби же мурунку күнү бир бөлүгүн эсимде калыптыр китепте жазылып турган эле мамиледе эркек менен кыздын арасында мамиледе жоопкерчилик кандай кандай болуш керек депчи анан ошол бул профессор ошол эле студенттерден сураган экен ошол китеп жазган киши мен ошол жерде элүүгө элүү деп айттым дейт бирөөсү сексенге жыйырма деди дейт бирөөсү там алтымышка кырк болуш керек алтымыш эркектен кырк кыздан жоопкерчилик жашоо үчүн жоопкерчилик анан менин оюмча элүүгө элүү болуш керек эмне деген биз бирге бир үй бүлө бирге болуп атабыз анан бирге жоопкерчиликтиа тартышыбыз керек дегендей кылып туруп анан ошол эле ә, профессордун акырындагы жообу нөлгө жүз болуптур анан сен азыр айтып берип аткан нерселериңден мага дагы ошол ой келди эгер ушундай мамиледе жүз пайыз жоопкерчиликти өзүбүзгө ала алсак гана ушул кадамга барыш керек экен эгер ала албасак анда балким биз бул нерсеге контроль жоопкерчилик деген албетте сыйлай билүү бактылуу кыла билүү бирге чечимдерди ала билүү деген бул ошол жүз пайыздык жоопкерчилик окшойт сен сөзүңдү ошол эле китептек окуган нерсем менен байланыштырып кеттим да сен ошол жоопкерчиликти он бир жаш улуу болгонуңа байланыштуубу балким же өзүңүн тажрыйбаңдын негизиндеби ошол жоопкерчилик менен мамиледе алып кетипсиң да бул негизи аябай туура нерсе го деп ойлойм анткени эми кээде мындай да баягы энесін көріп қызын ал деп коет го эгерде қыздың энеси жакшы болсо қыз кыз тараптан қыздың өзінде жауапкершілік жоқ болса да бірақ ата энесинин тарбиясы менен қызда да үй бүлөнү сақтап калайын деген жауапкершілік болады да мысалы эне ата ене қыз деген эгерде үйіне барғандан күйөөсүнүн жаман жерін айтқаннан ата енесінен корксо демек анда жауапкершілік бар да бірақ кээ бир соның деле жашоодо көрөбүз ошонун деле күйөөлөрү бар бирок баягы кичине баяы келишпестиктин айынан баягы ата энеси эй сенин күйөөң ким экен ал ким экен ал кел үйгі, мени менен жашайсың балаң болсо да біз багып алабыз дегендин айынан үй бүлөлөр ажырашып кетип атат да жүз пайыз эркекте болгону бул тура нерсе анткени эгерде талакты дейт аял кишиге берип койгондо дейт анда аял киши бир күндө төрт жолу талак айтмак дейт да даже он жолу айтмак дейт анткени аял киши ушундай кыска ойлонот кичин эе келишпестик болуп кетсе мындай приколдордо деле бар го бир тиякты ойлонуп кетсе муну муну ар кандай нерселерди ойлонот да ошон үчүн талакты эркек кишиге берген жоопкерчиликти эркек кишиге берген эгерде кыздын ата энеси начар болуп кала турган болсо бала миң жакшы болсо дагы да меме үй бүлө эки жолго түшүп кетиши мүмкүн экен да анткени жашоодо ушундай көрүп атабыз да даже ыймандуу билимдүү сонун кыздар эмнеге бул күйөөсүнөн ажырашып кетти күйөөсү ушундай сонун деп изилдей келгенде анан апасы жаман болуп чыгат да анткени апасы баягы кызына айтпайт э бул турмуш сен чыдап жашашың керек минтишиң керек дебейт ар кандай кыйынчылык болгондо кызын алып келип алат да ошондуктан кызга нольдон баштап бир элүү пайызга чейин мотивация бере турган үй бүлө жаша деген бул кыздын ата энеси болот экен да ошон үчүн кыргызда апасын көрүп кызын ал дейт экен да ушул макалды жордумдоп кетипсиң да мен мисалы тамашалап коем да келинчегимечи бирдеке кылганда тамашалап коем э че то сен апам айтам атам айтам сен айтпаңыз эле айтпаңыз дейт да анткени тамашалап деле кээде барганда кайнатамдын үйүнө барганда тамашалап айтып коем да ата бул он экиге чейин уктап атат деп койсом эле атам кечке урушуп кетет да апам делечи уктаба тур да уят да депчи анан ошону сыңарындай кыз дагы үй бүлөсүн сактап калыш үчүн ата энеси жактан мотивация алып туруш керек да чтобы үй сақтап қалу үшін үчүн егер де мотивация бермей наоборотунан айтса ана қыз по любому ал кыз миң жакшы ал апасы да оюң бойынша кандай максат үй бүлөнү сақтап калуубу же ал үй бүлөдө бактылуу жашообу бір жақтан жактан рисктен качуу философиясы менен бирөөсү бір нерсеге умтулуу философиясымен менен айырмаланат деп ойлаймын негизи үй бүлөнү сактап калуу бул бактылуу жашоо да енді бактылуу жашоу күнделе бола бермейді да бактылуу жашаш үчүн күрөшөсүң да бирок эң негизги үй бүлөнү сактасаң экөөң бир үйдө жашасаң эки бөлөк жатпай ынтымактуу болуп мисалы бир үйдө жашасаң анда бир күнүң бактылуулук менен өтөт бир күнүң таарыныч менен өтөт бирок ушул сакталып аткандын арасында эле мындай эме эмоция аласың да эми үйлөнгөн адамдар түшүнөт бирде капалуу болуп каласың бирде күлүп каласың бирок мен ушул нерсени созбош үчүн эгерде келишпестик болсо мен комнатадан чыкпайм да сыртка мисалы көп эркектер сыртка чыгып кетип калат экен да а мен чыкпайм да наоборот столго отургузуп алып кел сүйлөшөлү дейм да а зачем дейм азыр мен сага тарынып сен мага тарынып просто экөөбүз бактылуулук күндөрүбүздү өткөрүп ийзыз карачы кандай сонун погода давай таарынычыңы айталы деп эле мындай проблеманы чечмен сайын эч качан мен үйдөн чыкпайм проблеманы чечмен сайын эч качан мечитке кетем же проблеманы чечем если чтобы мээмди чогултуп келип мындай чтобы грамотно сүйлөшүш үчүн балким мечитке кетип жарым саат бир саат алладан сурап эми үй бүлөмдү сактай көр мамилебизди оңой көр деп алладан сурап туруп анан келип туруп анан сүйлөшкөнгө аракет кылам да бирок таарыныч деген нерсени вообще биз создурбаганга аракет кылабыз түнгө калтырбайт экенсиң түн прям бир саат отуруп сүйлөшүп таарынычын жазып эми кыз кишиге аял кишиге жакшы сүйлөп белектерин берип баягы теңелбей ушинтсең эле бактылуу үй бүлө курала берет Бұл акырындан айда топтолған тәжірибенің негізінде айтпта 8 айда анан алдыда баягы үй адамдарды көргөндө Бұл үй бүлөлүк жашоодон тышкары деле мындай өзүңдүн чөйрөңдөн көргөн нерсетердин негизинде сонун мени дагы кызыктырып койдуң абданбат сиз дагы үйлөнүңүз негизи нурлан байке да ошо кырк канчага чыктыңыз отуз сегиз отуз сегиз буюрса мақалға илинип калбаш үшін үйлөнүңүз болбосо биздин биз жолуктук долбоорубузга келиңиз сизге окшогон жеке ишкер айымдар да көп биздечи баягы тең тең менен дегендей тапканга аракет кылабыз ал проект боюнча дагы сүйлөшөбүз ага чейин сенин баягы ишкердик жолуң боюнча жана бир бөлүгүн ачып бир четин ачып кетпедиңби бирок ошол ишкердик боюнча азыр катуу киришкениңе карабастан андан алдын көбүнчө блогер кылып кылып атсаң деле ишкердик жана коммерциялык жумушуң ошол эле төртүнчү класста башталган экен да ооба төртүнчү классыман башталган да ошол боюнча бир кененирээк айтып кетесиңби кандай түрдө кандай кыйынчылыктар эмне себептен ошол барып коммерция кылыш керек болуп калган учур эле мисалы эми блогерликте блогерлик жакшы бирок сен блогерликте рекламанын акчасын күтөсүң качан реклама түшөт качан мындай болот качан тигиндей болот деп күтөсүң да а ишкерлик бул келечек үчүн <музын> инвестиция да келечекке кам көре тұрған болсоң кейін баягы келечегиңде жашоң жеңіл болады да мысалы менин да уағым өтеді да мен кейін элгө чыгып алып да та реклама тартып жүрбөйм да анан өзімнің баяғы целім бар ошо ишкерлик менен элге жардам берсем өзүмө жардам берсем жашоомду жакшыртсам баягы адам баласы акча кереги жок дей беребиз бирок акча бизге как инструмент сыяктуу керек да ошол акчаны туура жака пайдалануу Ғы, бұл биринчи максатым ма, экинчиден анан ишкерлик бойынша өмір бойы алектенүү да анан қиыншылықтар бойынша айта кете тұрған болса қиыншылықтар болып атат ресторан ачтык бир жылдын ичинде жабылдык андан кийин ә, японский хонда мотоциклдерін алып келіп сатып атабыз алдағы жақсы жакшы кетип бұйылба бирок быйыл закон бізге мотоцикл бойынша күчүнө келгенге ал уже акырындап слабыйлеп атат да бирок жастан баштап қайрадан күчүнө келгенге әрекет кылабыз анан бир жактарга акча салдым ал жактан чыгара алган жокмун короче акча салып атам бижагынан чыгара алган жокмун бирок эң негизгиси баягы жана айтып өткөндөй эле риск дух идея бар үчүн токтобой атабыз да ошол эле төртүнчү класстагы муктаждык эмнеде болчу ошол коммерция кылуу үчүн мен билишим боюнча сен карындашың бар жана байкең бар да жети бир тууганбыз биз жети бир туугансыңарбы эң кичүүсүмүн мен эми ишкерлик боюнча деген мен бул биринчиден өзүм кызыгуум менин атам каза болуп калган мен төртүнчү классымда каза болгон да раматылык анан атам өзү аябай билимдүү ишкерлик болбосо да ошол убакта тогуз тор районунун начальниги нарында губернатордун жардамчысы болуп иштеген постоянно мындай дипломат адам болчу да анан ошол көблөр баягы көптөр атамды тааныгандар айтат атаңа окшош мындай мындай цель койгон аракет кылган адамсың деп айткан үчүн баяғы ишкерликке жакынбы деймін да бірақ атам деле ошо 4 классында каза болгондо атам биздин жашообузду түптеп кетті да баардыгын мысалы айылда биз кыйналган жокпуз ачкачылыктан еткен жокпуз бірақ түптеп кеткен нәрсені апам берекелі кылып алып қалды да баарыбызга достаточно мысалы ошол атам тыштап кеткен нәрсені апам ар бир бир тууганыбызга үй салып там салып берип машинадан берип алып берди да мисалычы бирок мен всегда өзүм жеткенге аракет кылчымун да апам урушчу дей сен бірдеке жетпей ата отурчу биякта деп бирок өзүм иштечүмүн казарманга барып бозо сатчумун согон сатчымун мисалы кичинекей кезимде сүт сатчымын ә, ал айылдагы эле жашоо эмес он биринчи классты бүткөндө мен беш жыл кой кайтардым да айылдачы анткени айылдын үйдүн эң кичүү баласы болгон го байкелерим бүт университетте окуду анан апам айтчу балам сен менин жанымда каласың байкелерим бүт костюм шым кийип иштейт депчи бирок жашоо ушундай поворот болду кызыл диплому бар стипендия алған байкелерім. Бір өз сантехник, бір айылда мал қарап, ем айылда бір жердің начальник болуш дейді. Аларна орат баяғы мен айылда киімімді киіп, малмен жашап қалып шығар десек болады да. Анан мен ошол, э, ә, маған өзі ізденген жағдай екен. Ошол уақта 5 жыл, 11-сық класстың 5 жыл айылы. Мен шар келгенме 4-5 жыл болды, негізі, 5 жыл қой қайтардым. Елестетесіңіз, күнде шығып қой қайтарам он бирди бүткөндөн кийин беш жыл кой кайтардым жыйырма үч жашыма чейин кой кайтардым да анан шаарга келдим повар болуп иштедим трудовой биржада иштедим жана трудовой биржаны билесиз да машина токто чуркап барып жумуш барбы депчи бригадир болуп иштедим сантехник электрик болуп иштедим анан акыры акыры келип анан өзүмдүн жолумду ушу чыгармачылыктан көрдүм да бирок атам баягы эме болгону менен атам баягы гос жумушта иштегениден комуз чертип ырдачы апам дагы профессионалдуу музыкадан сабак берет экөө постоянно комуз чертип ырдачу сахналарда дагычы кыскасы эми бул чыгармачылык биздин үй бүлөдө бар десек болот да кандай түрдө бул жака көчүп келдиң жо беш жыл або эки миң он тогузда көчүп келген болосуңбу ошондо эки миң ошо беш жыл бүткөндөн кийин эки миң он бир окууну бүтсөм ә, примерно эки миң он алты келдим бишкекке анан күрөшчүмүн өзүм да спортсмен болчумун казарманда абсолюттук чемпиондорду алчумун анан бирок моюнунан травма алгандан кийин ушу келип иштеп баштап -қа эки миң он алтыдан баштап эки миң он тогузга чейин кагылып согулдум да бүт баардык жака үйдөгүлөрдөн бир сом сурабай потому что үйдөгүлөр айтпасын дедим да сага биз сага жардам бербедикпи депчи просто эми баягы ар бир ийгиликке өзүң жетсең анын артында рахат бар го бир сом сурабай мисалы тамада болом деп жүрдүм эки ай он сом менен эмеге барам окууга барам он сом менен үйгө келем қыштың кыраан чилдеси локированный туфли бұтымда. лакированный туфли анан үстімді емем жоқ та мен сұрасам болады, үйден сұрасам болады, байкемен сұрасам болады бары береді да бірақ бары ешкім білмейді анан үстінде жука спортивный да ош базарда кетип баратам өлө суук емое курткалар қарасам, миң сом сом да анан ақша жетпейді ақша жетпейді анан қарасам өлі, бір пальто турат сегиз топчусу бар моундай топчуланган эки жүз элүү сом депчи секет кет депчи арзан экен де ошону эки жүз элүү сомдукту алдым туфли кийдим анан жылдызбек турсунбаев тамада ұстатым бар ошону эки ай ээрчидим да тойдочу нурзат да окудум эки ай ээрчидим прям лакированный туфли менен ээрчидим да тажрыйба алдым анан эки айдан той алып бардым да болгондо да ак өргөдө айыл өкмөттүн тоюн алып бардым эң биринчи тоюм анан продай себя деген эле болду да бияктачы экөөбүз азия молдо жолугабыз кофе ичип атабыз тойлор жакшы десе ии байке жакшы күндө тойдон эле чыкпай атабыз депчи азыр байке эгер көрүп калса байке кечирип коюңуз <қоймыз>, байке анан жакшы ооба жакшы байке тойдон эле чыкпай атабыз постоянно эметип калса а молодец молодец деп эле анан задаток берип коеюнбу сага деди анан ооба байке берип койсоңуз болот өзүңүз билп десем жүз доллар задаток берип атпайбы анан өлө сүйүнүп ош базарга бардым ош базарга барып жана өтүкчүлөр тиккен жерде миң сомдон мехи бар сатчыда да ошол жерге барып туфлимди чечип туруптиги мехи бар сапожканы кийгендечи бутумдагы жылуулук мээме жетти да ушундай сүйүндүм да сапожка кийгенгечи миң сомдукчу анан ушул эң биринчи мен баягы чыгармачылыктан тапкан акчам болду да анан ошентип акырындап чыгармачылыгым уланып кетти десем болот да бул нерсеге биз аябай мындай нольдон баштап жана кыйынчылык менен жеттим десем болот не только что бул ата энемде жоктугу эмес ата энемде баары бар шүгүр бирок өзүм баягы убактысы келгенде баарына аллага шүгүр алланын жардамы мен, менен жана өзүмдүн мээнетим менен жеттим деп айтайын деп ба рахат алыш үчүн эми ушул нерсе менен баратабыз да сен ошол комфорттуу зонадан өзүң өзүң эркиң менен чыгыпсың да ошондой өзүм кыйнчылык е менен жетейин деп ооба эң жаманы мындай да айылда малдарыбыз бар анан байкелерим бүт үйлөнгөн анан малды бөлүшүп муну бөлүшүп анан бул мурас меники деген мен аябай жаман жаккан жок да магачы эми бул аркылуу бир туугандарым менен мамилемди бузуп албайын дедим да ошон үчүн колдон келишинче бул нерсени жок деп эле эсептеп коеюн дедим да бирок ошентсе да апам ак ордодон үй алып берип там салып берди мисалычы ал нерсени деле бирок колдонгон жокмун да ал нерсени деле колдонгон жокмун да, сатып үйдүм мен былтыр эле сатым да бирок сатп бизнеске киргизип сатып туруп бизнеске киргизип ийдим апам урушса деле болбой элечи бирок өзүм баягы жетиш үшін ушул нәрселерді басып өттім десем болады да а эки миң он алтыда бул жака көчүп келгенде сен нарында оқуға тапшырдың беле эмне кылып аткан кезиң не кылып жүрдің ошол мектепти бүтүргөндөн кейін мен оқуға тапшырған жоқпын ошо апам айтты сен окубай эле ғой балам айылда мен менен қаласың мен айылда үй салып койгом зыңғыратып ауди алмакмын анан аял алмакмын жашамакмын да анан байкем үйлөнүп кетип жашоо боло бий болмок экен де да андачы анда уже азыр ошол убакытта келинчегиме тамашалап коем ошондой болсом тиет белең депчи баягычы анан баягы өзүм изденүүнүн үстүндө жүргөнгө аллах таалам деле ушу баягы өзү алып келди да ушул жактаргачы ошол мектепти бүтүрдүң жана бир эле спортко жана үйооба иштери менен эле алектенип жүрчүсүң спортко ан шаарга келип үч айга сборго келип машыгып кетчүмүн бишкекке келип анан калганын айылда күрөшүп райондордук деңгээлде күрөшүп жүрчүмүн ошо менен алек болчумун курсак ток ай капа жок үйүң бар только аял алыш керек анан ошондой эми баягы жашоо ушул экен баягы эң негизгиси баягы мага акча да маанилүү эмес мага күнүдө кызыктуу жашаш маанилүү да ошон сыңары мен өмүр бою кызыктуу жашагым келет да <ш> жакшы кыйла ошол жактагы канат менен айылдагы баягы борчик үй жумуш кылып малдар багып жүргөн канат менен азыркы канаттын айырмасы аябай эле асман менен эле жер го дейм асман менен жер болду окшойт ал убакта аябай мындай керсеген я деп сүйлөгөн бала бет кыпкызыл баягы баары бир башкачасың эми кичине вежливый жок мындай адамдар менен сүйлөшүүнү айылский темада эле билесиң анан шаардык деңгээлге өскөндө анан жана той алып барган аябай көп тажрыйба үйрөндүм да ошондо урушчуу болот салам алейкум деп салам алейкум байке деп учурашсаң адамга приятныйраак болуп то устаздардын айтуусу менен короче акырындап акырындап баягы өсүп атабыз анан акырындап акырындап өзүмдүн баягы минус жерлеримди оңдоп атам да а кийин бул жака көчүп келип баягы иштей баштагандан кийин чыгармачылыкта өзүңдүн жолун тапкандан кийин бир башка бир окууларга тапшырдыңбы же эмне кылдың ошол апам күндө айтат окууга тапшыр депчи бирок мен окууга тапшыргандын мындай смыслын деле көрбөйм да эми балким университетте окугандар башкача ойлошу мүмкүн эми кээ бир ар бир адамды ар кандай да апам айтат гос жумушта иштеп калышым мүмкүн тапшыр минт тигинт депчи бирок эми баягы ниетиме жараша ушу гос жумушта иштебейм эч жерде иштебейм өзүмдүн компаниям болот өзүмдүн жеке бизнесим болот өзім наоборот ошол адамдар менен чогуу иштеп иштетем деген целим болгон үчүн мен окууга тапшыргым дагы келбейт да ә, билим алуу боюнча эми университетте окуп билим албасак дагы бирок китеп окуган жагынан изденүү жагынан постоянно аракетимди кылып келем да өзү негизи жашоо чоң университет го жашоонун университетине бышкан адам бул ийгиликтүү адам болот экенин сизди көрүп билип атабыз сиз мисалы кесибиңиз боюнча эмнесиз экономист экономист <laughs> болуп иштейсизби экономикалык баягы кээ бир билгилер ишке жарап калат бирок жок экономист болуп иштебейм оюмча статистика боюнча бир жетимиш пайыздан көбү өзүнүн профессия менен иштебейт окшойт окууну бүтүргөндөрчү ошого биздин билим берүү билим берүү системасынын реформасы өзгөрүүсү муктаждыгы бар анткени мен египетте адамдар жыйырма жаштан отуз жашка чейин университетке тапшырат экен да потому что он сегиз жашта моул болом деп қиялданасың мисалы юрист болом экономист болом дейсің да бирок кыла келгенде сага жақпай қалышы мүмкүн да hmm. адам отузга чейин согулуп отузга чейин қағылып тұрып андан кийин отуз жасқа чейин эмнеге ылайыктуу экенин түшүнөт экен өзүн издеген адамчы hmm. азыр мисалы мен отуз жаштамын мен эгерде окуу десем мисалы жанагындай экономист жеп мындайларга окуп университет диплом алып кой десе кызыкпай атпаймынбы бирок ишкерлик боюнча беш жыл окуйсуң десе мен практика жүзүндө да иштеп окуп да жүрө бермекмин да Құлтым, әзір маға кереккен түшіндімді бұл мерсетчі баяғы 1-ш ездел қан доллар болды? 100 доллар аванс алғаның баса? 200 доллар болды да 200 доллар болды, анынан кейін мен сұрақшымын тамадылар қанша уақыттайым? алу уақытта 2018-2019 500 доллар құмшақша олшы да ең патолық 500 долларға құмшақша қанша уақытта шығады десе алты 7 жылдан 500 долларға жүз деді да мен бирок ниет қойдым мен 1 жылда 500 жүз долларга чыгам Мен бирок 1 бір жыл видеосын, пранкын бияктын бүт алып туруп анан долларға жүз долларга чыгып баштадым да демек рамкадан шығып, любой нәрсе жетсе болот экен дедим да андан кейін қанша доллардан шықса қырғызстанда қанша долларға чейін қымбаттамады деді деди эки миң долларга чейин аны Ал, алып барыш үшін сен төрт тілде сүйлөшүң керек эми бұл деле балким туурадыр бірақ мен төрт тілде сүйлө, сүйлөбөй қырғыз тілінде сөйлеп эки миң долларга чейин алып барамын деп ниет қойдым да бірақ ошол нәрсеге да жеттім десем болады да бұл баяғы қарапайым адам үшін эки миң доллар чоң ақша бірақ ошол эле убакта сени чакырган байлар үчүн эки миң доллар бул эки миң сом да анан баягы бул мен убактылуу ошол убакта цель болду ушул нерсеге жетип көрүп анан а демек болот турбайбы деген нерсе менен тамадачылыкты үч жыл улантып андан кийин блогерлик менен кеттим десем болот толук түрдө ошол ә, алып баруучулукту беш миң жок эки миң долларга ушу үч жылдын ичинде жеткирдиңби үчүнчү жыл уже эки миң доллардан алып барып баштадым бир айда бирок үч төрт жолу эле чыгасың да эң биринчи орунда энеби жубайыңбы эми көптөгөн бул суроолорго мырзалар жооп берет албетте энең да аялың дагы сага айтат сен эң биринчи энең депчи менин жубайым ошентип эле айтат эң биринчи апам депчи анткени ал дагы эртеңки күнү апа mm -hmm. болот да тогуз ай көтөрүп жыйырма жыл отуз жыл багып койгондон кийин анан аял алып алып туруп эртеси өзгөрүлүп карабай кетсе баардык энеге оор да ошондуктан түшүнгөн жубайлар үчүн албетте эне болуш керек эркек үчүн биринчи орунда бирок шарият боюнча бар жубайыңа да мамиле кыласың бирдей mm энеңе -hmm. да бирдей мамиле кыласың мисалы апаңа кичине кымбатыраак алып бер жубайыңа андан кичине арзаныраак алып бер деген сыяктуу элечи бирок экөөнө тең вниманияны бірдей бересің да hmm. потому что энең да винимания мұқтаж жубайың да вниманияга муктаж сагачы ошон үшін албетте бұл бейіш ене hmm. да жубайымдын бейіші күйөөсү да менмин мисалы біз мисалы энебизди разы қылсақ біз бейішке кіреміз да а жубайым мени разы қылса бұл бейішке кіреді жашоонун формуласы ушундай hmm. да даже менин кайынатам айтат сен менин сөзүмөн да биринчи жолдошуңдун сөзүн биринчи орунга кой дейт да эртеңки күнү мен чакырсам дагы сен эгерде мен чакырып канат чакырса да сен канатка биринчи жолу барып биринчи бар, бар дейт мен сенин ата энеңбиз бирок сенин эң уга турган адамың даже канат үйгө жибербей койсо дагы туура анда таарынбайбыз бирок эң биринчи сен канаттын сөзүн угушуң керек кайнатам ушинтип айтады да даже өзүнөн дагы биринчи менин сөзүм қояды коет анткени жашоо эгерде ушундай кете тұрған болса бақыттылық болады екен да жашоодо эмне дегенде ата энеси азыркы учурда эң жакын адамы бул өзүнүн күйөөсү же жубайы деген түшүнүк бар да сен айтып кеткендей эле ошол энеби же өзүң экинчи бөлүгүңбү жубайыңбы деген сөзгө дагы бир көз караш бар бул жакта мисалы энебиз энебизге эң барктуу адам адам бул күйөсү күйөөсү үчүн атам үчүн энем эң барктуу yeah. ә, балам үчүн анын жубайы эң барктуу болуш керек деген көз караш дагы бар да mm ошол -hmm. биринчи орунда сага эң жакын кайсы мен өзүмдүн үй бүлөм бул деген мен менин жашоо партнерум бул менин жубайым деп айтылган көз караштар да бар мыаайтып oh. кетейин oh. ә, энем болсо мен үчүн бул мени төрөгөн албетте бул баягы ә, ә, безусловно любовь деп коет го ошол mm -hmm. нерсе албетте бар бир нерсе үчүн жакшы көрбөйбүз жөн эле жакшы көрөбүз ошондой эле көбүнчө балдарыбызга ошондой болот экен бирок приоритет койгондо эң жакын адам ушул жумуш партнеру жубайы же күйөөсүнү биринчиге коем деген көз караштар деле бар экен андан кийин ата энем келет эмне дегенде ооба аларды абдан жакшы көрөм колумдан келишинче кандай муктажык болсо баардыгы менен жардам берем жакшы көрөм бирге болуш жакшы каалайм бирок приоритет болгондо эң жанымдагы үй бүлөмдөгү адам деп айтылган көз караштар да бар экен да эми бул суроо өзү мындай не дээр екен деген суроо да эркектер бул суроодо кайс ситуациядан кантип шығар екен деген суроо да эми чындыгында кандай ситуация болсо дагы албетте эне бейиш эне эми ә, ар кимдин ой ар кандай да бирок мен ушул энем дегене эле жубайым артта калып кетпейт да жубайым тебеленди да калбайт наоборот мен айтам сен эгерде мен айткан нерсени уксаң сен өмүр бою ханыша болуп жашайсың депчи анткени ишен мага дейм да ишен колдо мени демек энем дедимби демек биз экөөбүз тең алдыда турган сен мен биринчи орунда тұрам, мен үшін энем биринчи орунда турат деп мындай сүйлөшүп алып жашай беребиз эми ар кимдин ү бүлөсү ар кандай да биз де ошентип сүйлөшүп алганбыз дебейсиңби биз ошентип сүйлөшүп алганбыз бирок өзү деле аяы жубайым болгон үчүн ал нерсени аябай жакшы түшүнөт да шоу бизнес темасын бир аз улантып кетсек биз жолуктук программасы боюнча бир аз сүйлөшүп кетсек болот билишим боюнча эки жыл бир жарым эки жыл алды бир жыл болуп калды эмиаш даярданып даярдык менен эки жылдай болып қалды да ошол жерде хейттер деле болсо керек эле өзгөчө эми сага эмес го көбүнчө балким же сага дагы хейттер болду ошол боло берет айтып бересиңби кандай эми мисалы мындай да хейт жакшы жазабы жаман жазабы бул мен всегда монтип түшүнөм да жакшы жазса учуп кетпеш керек жаман жазса чөгүп кетпеш керек кээ бар шоу бизнесте ушундай жакшы сөзгө көнүп алышат да ошо менен учуп жүрө беришет да анан бир күнү жаман жазып койсо ошо мен изилдешип урушуп чукулашып стресске алып келет да ошон үчүн бул хейт менен мен мага азыр прям жүз пайыз жакшы жазып атса да мен корком мынчалык жақсы жазышпасынчы дейм да потому что мен деле идеальный адам эмесмин дей ошон үчүн мен всегда серединаны кармаганга аракет кылам да ошон үчүн хейт жазабы жакшы жазабы жаман жазау мени эч качан бул кызыктырбайт да бирок бир милдетибиз бар ушул элге кызмат кылып элдин батасын алсак депчи эми жакшы жазгандарга рахмат жаман жазгандарга деле рахмат бирок эң негизгиси хейт үчүн жашоашыбыз керек да мага жакшы жазып атыптыр демек мен мондай болушум керек деп рамкада түшкүм келбейт да мен кандай кааласам эми албетте тартип жолунда баары туура жолунда ошондой жашагым келет да эми катышуучуларга деле хейт болот мага деле хейт болот буну баштаардын алдында ошол кыргызстандыктар почти сексен пайызы каршы чыктыго дейм это испанский стыд деп монтип смайликтерди жиберип что за проект деп биз эми анжелика кайратовна менен чогуу баштап нтс телеканалы менен чогуу баштадык да анан аябай эметишти да анан ошол бүт каршы болгондор азыр биздин бүт көрүүчүлөрүбүз да эң башкысы анан бизде баягы бул биринчи жолу жаңы проект болгонго каршылыктар эмелер көп болду да аябай кээ бирлер динге туура келбейт аны муну деп жазышып анан ошонун баарынан чыдап только бизде цель бар ошо менен до конца кетебиз аягына чыгабыз деп азыркы убакта биз жолуктук долбоору кыргызстанда эң алдыңкы проекттердин бири десек болот mm -hmm. анткени биз жолуктук долбооруна катышкан катышуучу болуп алты ай отурган адамдар эле эмес бир эле күнгө келип бир кыз менен таанышкан балдар да жылдыз болуп кетип mm -hmm. атат потому что бул жакты баардык жактан көрөт да ютуб просмотр қанша миллионнан бір айда отуз алты миллион просмотр болот мисалы нтс телеканалынын өзүндө кетеді инстаграм тиктоктордо кетеді uh -huh. анан буну ең еле кеп баягы просмотр эмеде эмес бирок ең башкы мақсат жети жупту ә, үйлөндүрдүк да анан бир дагы постоянно айта беришет да казактардыкындай болбойбу катышуучуларыңар казактардыкы моундай эми казактардыкы деле жаман дебейм бирок казакстанда беш алты жылдан бери отурган катышуучулар бар алар уже вообще профессионал болуп кеткен алар үйлөнүш эмес эфирди көтөрүш үчүн шоу кылат да а бизде кадимки эле өзүбүзгө окшогон эле кыргыздарбыз да бирөөбүз мугалимбиз бирөөбүз юристпиз бирөөбүз үтүктө иштейбиз бирөөбүз шеяда бирөөбүз бир бизнесменбиз ошол эле адамдар алар эфирге өмүрү чыгып сүйлөп көргөн эмес биринчи жолу сүйлөп атат анан ушул да реалити шоу сен хайп бирөөлөрдү хайп жасаган анан эме шоу кылган бирөөлөрдү алып келген бул реалити шоу эмес еще тем более бул жерде нике жөнүндө маселе болуп атат кечирип кой сен могуну сүй моу мени сүй деп үйлөндүрүп койсоң эртеңки күнү жооп беришиң кыйын да бул анткени нике бул жакта а нике оюнчук эмес бул өмүр бою жашоо да ошондуктан мен айтып кетмекчимин биз жолуктук долбоору бул жүз пайыз реалити шоудон турат бир дагы адамды биз эфирди көтөрүш үчүн алып келген эмеспиз бирок ар кандай кесиптеги катышуучулар келгендиктен и так эле биздики баардык жагынан просмотр жағынан игілік жағынан результат 자ғынан алды алдыда десек болот негизи бир ә, сезондо канча жуп болот мисалы жети жетиден он төрт адам окшойт анда э же канча бир сезондо адам болот он кыз он бала анан алар бири бири менен жакшы көргөндө сүйлөшүп кетет кайра сырттан талапкерлер келип кыздар менен таанышат балдар менен таанышат кыскасы ә, баягы турмушта өзүнүн жолун издеп жүргөндөргө баарына мүмкүнчүлүк беребиз да жана айтып өткөндөй эле сиз даы келсеңиз болот ошо <laughs> он <laughs> <laughs> жуптун канчосү үйлөндү канчосу негизи мындай орто орточосуна жетөө үйлөндү бир эле сезондун ичинде жок эми үч үш сезондун сезон эми алты айдан алты айдан болот да анда эки үчөө жок дегенде баш кошуп кетет экен да ооба акыркы жолу бизде биринчи сезондон бери отурган катышуучулар эң жаш катышу экөө үйлөндү да андан кийин дагы буюрса жакында да жакшы ниеттер бар үйлөнөм дегендер да көп эми бул передача кыргызстанга керек анткени кыргызстанда өзгөчө жаңылыктар ә, негативный жаңылыктар каякта ә, ушак мушактар ютубка кирсеңиз ошол эле бар да анан сиздин подкастыңыз бар анан подкасттар көп азыр түрдүү түрдү сонун сонун под сизге жакшы кетип атат ошон үчүн эми нурлан мирзаматов блогуна келип атабыз десек болот анан бул реалити шоу болгонго бүт көрөт жашы карысы шаарда өскөнү городской болбосун анткени баарында эле сүйүү сезим бар да тан эми биз бул нерсени кылып атканыбызга биринчиден аябай сүйүнөбүз да экинчиден бардыгы кыргыздын каада салты менен эч кандай чектен чыгып кетип эч кадай эми кээде болот эми ал жашоодо деле болуп атпайбы а бул экран ичинде кээде эмоциялар болот но Біздің менталитет алып барганга биздин менталитет менен әрекет аракет кылабыз хайп бар кантип кайсы менен эмнелерге көңүл бұрасың? ошол жаңы жарыт, маған, жаңы жаратман жаңы сага балким келечек продюсерлер авторлар чынын айтқан мен сени жөн эле жаратман катары көрбөйм мындай конкреттүүрөөк айтқанда креатив жаратман көрөм да чыныгы креатив жаратман катары азыр бизнестағы дагы баарыбыз жаратман болып калып жаратып бір бизнес жүргізіп бірок креатив жағынан контент контент эле эмес айтқанда креатив жагынан қарағанда ошол шынығы ошол креативдік жаратманын өкүлү катары сени көре алам ошол бойынша сен өз қараштарың өзіңнің өзүңдүн тажрыйбаң бир ыкмаларың балким ошол боюнча биздин болочок жаңы муун жаратмандарга дагы креативчиктерге ә, дагы бир инсайттар берип кетесиңби бе? эң негизгиси мен жақпаған нерсе бирөөнү туураган да адам өзі болуш керек да когда адам өзүнүн образын тапқанда, ошол мисалы адамдын жүрөгүнө да бат сиңет анан ошондойлор көбүнчөсү легенда бойдон калат да көптөрү мисалы сиздей бол сизди туурашат же мени туурашат бийик бийик бизнесмендерди туурашат блогерлер туурашат ырчылард туурашат бирок алар өзүн жоготуп койду да а жашоодо өзүңдү табыш бул өзүң болушуң керек мисалы мен өзүммүн сүйлөгөн речим колум аракет кылганым иштегеним эч ким эмес бул чыныгы канат да мен өзүмдүн образымды таптым десем болот да ошол сыңарда креатив жаратам деген адам эч качан бирөөнү туурабаш керек анда бүттү ал бирөөнү туурадыбы бүттү ылдый түштү да бизде барго мисалы бир күчтү алып баруучу чыкса ошол алып баруучунун стилинде болуп баштайт күчтүү бизнесмен чыкса ошондой былуп ишин алып барып баштайт кыскасы ырчы болсо ошол ырчыны туурап прическаларынан берип өстүрөт а бул ийгилик эмес да бул плагиат деп коет орусча айткандачы анан всегда мен айбек байке экөөбүз элде жок нерсени кылганга аракет кылабыз бул дагы чыгармачылык тарабында дагы жаратмандык нерсе да сиз айткандайчы анан издениш керек жаштар мысалы видео тартасыз десе келип эле видеого мысалы келип эле видеоны тартып туруп эле анан видео тартасыз youtubка кирет кайсы видео кетип атса ошону туурай беришет да напримерчи туурабаш керек өзүңдүкүн қылыш керек ошондо сен эл баалайт да вау деп мысалы мубарак чайханасына реклама тарттық бир күндүн ичинде бир миллион просмотр болду бирок уровень кылып тарттык да бүт снг азыр мирге атып атат да бул изденүүнүн артында болду да ошол сыңары эле мен жаштарга айтмакчымын эң жакшы жери бұл қандай болса да бұл бул образыңар да жана изденүүнүн жолунда жүрсөңөр всегда эл дагы урматтайт эл дагы сыйлайт анан мындай жашоодо болгон дагы эмеңер кадыр баркыңар бийик болот демекчимин ар бир өзүңөрдүн сфераңарда менин оюм а сиздин оюңуз менин оюмча американецтерде сөз бар мек ит жок фейкит антил you make ит деп коет притворись пока у тебя это не будет получаться ал ә, логика менен ә, жандырганда ә, кээде пайда бар деп ойлаймын эмне дегенде ошол ә, эле темага плагиат темасы эмес а жаңы бир шығармашылық жаратуудагы ыкмалар боюнча бир китеп жазылған, ә, крадика как художник деп айтылат mm -hmm. ал жерде копировать кылышты үйрөтөт бирок копировать кылганда бир нерсени түзмө түз жүз пайыз бирдей кылып копировать кылба дейт эмне дегене баардык жаңы табылган нерселер бул эски табылган нерсенин алкагында жасалган нерселер деп айтылат да ошондуктан биресе бир жаңы нерсе жаратып атканда бул жактан жети пайыз бул жактан он пайыз бул жактан он беш пайыз бижактан он эки пайыз бул жактан үч пайыз баарын бирге бир көп жактан жок дегенде үч төрт жактан кошуп комбинация түрүндө кылсаң бул чынын айтканда жаңы нерсе деп эсептелип калат да бирок ар жактан бир аз бир аз жакшы жактарын алып туруп кошуп кете алышты билиш керек ошол жакта креатив жаратылат экен ооба бул туп туура мен бирок үстүнкү нерсесин айтып атам да бул ишке киргичекти ишке киргичекти мисалы адам өзүнүн образын таап атат да анан кылган иши сиздики туп туура ар бир креатив нерсенин бирден жерин алыш керек ошол да изденүү да бирден жери анан бул баягы иш кылганың материал даярдаганың болуп атат да маг кээ бирлер мен жана айтып атпайынбы юuтубка кирип туруп эле бир эле блогердин стилин алып алат бир эле ырчынын стилин алып алат да мисалы атабековдун кайсы жери жагат ошондон бирөөнү ал нурлан насиптин кайсы жери жагат ошондон бирөөнү ал анан өзүңдүкүн аралаштыр чыгар бул жумушка келгендечи а бирок эң башкысы вот сиз нурлан мирзаматовсуз да мен үхі. мисалы сизди эч кимге салыштыра албайм да өзүңүзсүз мен өзіммін мысалы ешкімге кимге алмаймын мен ошол сияқты эң башкы теманы айтқаным ошол баяғы өзіңді тап да образыңды тап түшүндүм түшүндүм баягы ачык айкын кандай болсоң ошондой болгонуңоң депчи и мен конечно өсүш керек баягы каталарыңсө бирок баягы эмоцияң чыгып аткан жерден шығарып қой өзің андай болбосоң басқа башка бир образга окшоштуруп аракеттенсең білініп калат андайлар көп андайлар көп өзүн таппай жүргөндөр көп бирөөгө бирөөнү туурап коюп кайжерде ә, кайсы ким деп койбойсуңбу айтсаң аттарын <голос> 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 айтып койбойсуңбу жаман ушакташып атабыз го хайптарды трендтерді контенттер бойынша абдан мындай жакшы темаларга келип калдык ошол эле ә, тиги башында сүйлөшүп кеткендей эле айген темасы hmm башка бир сырлар жокпу ошондо э бир техникалык мисалы мындай кылганда мындай кылып биз билебиз могул тема мындай жакшы кетет экен ошого мындай түрдө кылып көргөнбүз дегенчи ошол эле мындай азыр угуп туруп эле кантий йт ушундай кылып кылып көрөйүнчү деп туруп практикага киргизип көрө тургандай болгон мисалы тема биз эмне себептен айгем пакеттерди эмне себептен эмелерди көбүнчө баягы мындай крутой жерлерден кылып атабыз да сумдун алдынан ә, жакшы этаждардын алдынан анткени простой нерселерди дорогой жерден көргөзүп атабыз да эгерде простой нерсени простой жерден көргөзсөң анчалык эме эффект, эффект бербейт да мисалы азыр бизде жаңы идея бар эми жакында чыгарабыз мисалы мен ушундай кычырап костюм шым прям аппапак костюм аппапак казачок аппапак шляпа шәкектер, шакектер ә, құндай таяк ә, могулар моундай арты жа пианистердкидей түшүп турган жанагындай узун эме пиджак ошону пиджакты кийип алып туруп анан мал базарды басам да ушундай <laughs> богатый кийим настолько аристократтар киет но бирок мал базарда бок деп эле мал базарды элестетиңиз мына вот это ушул эме айырма да контраст ушул контрастты кармаш керек да любой контенттечи дорогой жерди простой жерде көргөз простойду дорогой жерде көргөз эми элестетиңиз мен мондай басып келе жаткан образындачы өзгөчө образдан чыкпайсың айтканча э чыкпайм <coughs> вообще чыкпайм ал тартылып атканда чыкпайм саламатсзы десе дагы учурашпайм потому что образдан чыгам анан кайра өтүп келеатып ошол адамдарга бүткөндөн кийин түшүндүрүп айтып коем кечиресиз бизде съемка болот эле депчи кандай деп ойлойсуң миллионду бир күндө жарым күндө урабы тиги чыгарылыш ал биздин чыгарылыш чыкканга чейин балким чыгып калат бекен же ошол чыккандан кийин мага ошол башында айтып өткөндөй эле миллион албаса да жүз миң алса дагычы вау да вау да мындай деле видеолор азыр могуну коюп деле мону түшүп туруп сындырып койсом деле просмотр ала берет бирок бул вау эмес да как обычный контенттер да а бирок вау это бул шоу да элде жок нерсени кылыш ошон үчүн биздин цель миллион эмес вау да бул абдан жакшы философия абдан мындай түшүнүктүү философия болду эм кыганга жараша вау кылганга аракеттенетэкенсиң ошентип биз командабыз менен иштейбиз да эми макс деген дизайнер балам айтып кетейин ошол тигип берет биздикин тобуңда канча адамсыңар сен produser... <laughs> <laughs> баягы креатив продюсер почти отуздай команда бар бізде охо қандай позициялар ә, ошо қырғыз ютуб каналында иштейбиз чет өлкөнүн ютуб каналдарында иштейбиз бул только креатив жактан эле бизнес жакта башка уже аякта команда жыйырмага жакын команда бар да ал жакта кээде кичинекейибиздеги баягы буллинг деген темасы болуп калат го баягы ошол эле классташтар же бир кичинекей безде жаш балдар эми биз жа ш кичинекейибизди өзүбүз билбей абдан жестокий болуп калышыбыз мүмкүн го кээдечи ошол учурларда буллинг тыштоо баягы мазактоо деген темалар болуп калат анан мындай карап көрсөк баарыбызда эле бар экен да ошол темалар балким сенде дагы кичинекейиңде бир ошондой сезимдер болгондур анан бизде айылда жүргөндө понятие бар болчу сен либо байдын баласы болушуң керек либо ә, күчтүү болушуң керек спортсмен болушуң керек ошондо сени сыйлашат окружение депчи мен чындыгында аябай слабый төрөлгөм анан ушу он биринчи бүткүчө мен больницадан чыккан жокмун да потому что ооруп ә, ар кандай оорулар менен ооруй мен коон жесем деле жүрөгүм айланып иммунитетим түшө анан аябай слабый болчумун да анан классташ балдар менен жүргөндө деле мушташ болгондо такыр каччу эмесмин да бірок мындай мушташа келгенде мен аябай алсыз болчумун жада калса физкультурадан үч чыкчумун да эми аны мен эч качан жашырбайм анан бирок аябай тырышчаак болчумун сабак жесем да до конца ташалып алып ушундай мындай көк болчумун да упертый болчумун да орусча айткандачы вообще мындай жүрчүмүн да дос балдарым менен күнү түнү бирок баарынан алсыз болчумун анан кээде досторум болчу мындай үстөмдүк кылган мындай кылганчы бирок ошентсе да өзүмдүн жемиди вообще жедирчү эмесмин да андан кийин он биринчи классты бүткөндөн кийин анан тренировка кылып баштадым мен эмнеден намыстандым мен он биринчи класста ошол эмени караганда үч чыгып калып атпаймынбы физкультураданчы анан раматылык оку лектегн агайбыз бар болчу агай мага хотя бы физкультурадан төрт коюп койбойсузбу десем анда он жолу турникке тартынчы көрөйүн деп атпайбы десе балдар каткырып күлүп анан ошондо спортко кызыгып баштадым бир жыл мал карап жүрүп үйдөн чыкпай күндө отжимания кылам анан пристание кылам секирип ошентип бир жылдын ичинде мен бир күндө миң отжимания кылып калгам да эки сааттын ичинде миң отжимания беш жүз секирип турдум баягы жерден ооруларыман айыктым кадимкидей моундай денелерим күчөлдү кадимкидей мындай спортсмендерге окшошуп баштадым анан чемпионаттарга күрөшөм деп баштадым күрөшөм деп баштаганда весь айыл шылдыңдайт да меничи эми мен аларды шылдыңда деп жаман көргөн жокмун просто баягы ишениш бизде кыргызда ишенбейт го төшкө чуркап түшөм крос чуркайм айылдан түшүп үйгө баргычакты бүт эшикке чыгып алып каткырат да канат тренировка кылып атыптыр депчи бирок мен бир тууган байкем профессиональный спортсмен болчу мамат деген байкемчи бирок мен аябай алыс болгом мага ишенчи эме кылып атыптыр анан классташ балдарым келчи да кана тренирока кылып атасыңб де күрөшчү мен мененчи ошентип күрөшүп мындай анан көтөрүп чаап коюп сенде результат деле жок турбайбы деп бишкекке келдим политехтан айсулуу тыныбековалар жаңы чыгып аткан кези болчу ошолор кылчу биягын биягын биз кылчык да бир эле зал болчу бишкекке келип күнү түнү аракет кылып атыпчы прям жашадым да ушу мененчи жашап жа, туруп анан үч төрт жылда үч жылда эки жылда даже мен деген өзүбүздүн окруженияда казармандагы спортсмендерди чыктым да акыркы жолу отуз биринчи августа эгемендүүлүктү абсолюттукту алганда эл ушундай келип туруп көтөрүп асманга кыргытып кетти чтобы эми Бұл сказка да мындай айтып отурсаңчы мен аябай алыс үшін бірақ не только что мен телосожение топтогон жоқпын мен баяг аракетим менен менен аллах берген жардамы менен мен мен деген спортсмендерді көтеріп чаптым Туаса борецтерди көтеріп чаптым да Өз эми райондун деңгээлиндечи потому что мен өлі башқа кылдым да жашадым да прям залдачы бұл мен емін, чоң ийгиликке жеткирип могу чемпионаттар азияга алып барып атса да бул менин жашоомо мотивация берди да мен ошондо осознать эттим а демек нет ничего невозможного депчи адам ийгиликке жетиш үчүн сөзсүз таланты болуп күчтүү болушу маанилүү эмес бир гана адамдын ичинде өрт болсо бир гана адамдын ичинде желание болсо баарына жетерине чечтим да мен даже ошол убакта жыгылып баары шылдыңдап атса дагы мен ичимде өрт бар болчу да ошол от жалын мени всегда намыстантчу да почему почему мен почему мен күшті емеспін почему мен игіліксізмін емнеге мен башқалар қылған нерсени кыла албаймын деген өрт менен цель менен анан эртең менен эрте туруп күндө иштеп ошо менен аракет кылдым да ушул эле уперство ушул эле аракет ушул эле мээнет чыгармачылыкта да жардам берди да Ү -ү. мен продюсерим всегда айтат сен чыгармачылыкка атта аттап кесін, деп, мен, атта аттап кирип кеткенсиң депчи мен чындыгында аттап аттап кирип кеттим да например айтып калат сен биздин айылга примерсиң биз всегда сени айтабыз деп айтат да ошон үчүн мен айтмакчымын эгерде өзүң бирдеге жетем десең эч кимди укпа депчи бүт шылдыңдачы ишенесизби бүт жылдыңда даже байкем чалып канат сен күрөшпөй эле койчу дечи да бирок мен азыр мактана берем потому что ал убак өтүп кетти да ошол убакта мен каалаган нерсеге жеттим да ошондо эл келип туруп көтөрүп кеткенде мен ошол эмоцияны азыркыга чейин унутпайм да толук спортсмен боло албасам дагы мен жашоодо баардык нерсе боло турганын түшүндүм ошон үчүн эгерде тирүүлүк болсо аллах таалам мүмкүнчүлүк берсе баардык нерсе болот да эч нерседен коркпош керек бир эле нерседен коркуш керек бул өлүмдөн гана коркуш керек а калган нерседен рисковать эткенден никогда коркпош керек анткени жашоо ушундай рисковать этиш керек жашаш керек да ошон үчүн менин позициям болбойт деген нерсе жок баары болот только адамдын ичинде өрт жалынбаш керек мен түшүнүшүм боюнча кандай гана акылдуу болбойлу кандай гана китептер окуган билимдүү тарбиялуу көп жерерди көрүп келген болбосок деле акырында айланып барыптрып чечүүчү нерсе бир эле аракет болот экен да ал аракетти кыла билип эрк эрк көрсөткөн адамдар гана ошол жыйынтыктарды кыла алат экен да сен үчүн мен сен айтып берип аткандай эле ойлодум жанклон ванда мисалы ал дагы бир өзгөчө үлгү кичинекейинде ал орукчан болуп ар дайым эле ооруп эле эң классындабы же ошо чөйрөсүндө эң эң күчсүз бала болуп келген экен эле ошондуктан ошол жагы болгон үчүн абдан катуу спортко көңүл буруптур спорт туруп баягы шпагаттары балон дагы болгон окшойт бир учурда кийин барып дүйнөнүн эң популярдуу экшн актерлордон болуп чыкпадыбы аа салыштырганыңызга рахмат эми ваннамга окшоштурушат менидеп не деген гана каршылыктар болуп атат нурлан байке дагы деле боло берет бирок мен ушу бир гана алладан сурайм да алдыга кете берем да укмуш эми айылда ошол убакта период мен жашоомдо эң чоң бул мындай биринчи шагтардын бири болду да тем более рамкадан чыгып жаңы жашоого аттаныш болду мен жаштарга айтып кетмекчимин эч кимди укпагыла депчи эгерде жүрөгүңөрдө эмне болсо албетте жакшы жак болсо только кылыш керек да только кылыш керек 4 классың боюнча hmm. бұл да өзгөчө бір переломный момент болса керек эми мен төртүнчү класс кезде ал уақта биз кичине кечирээк осознайть этчик да жашоону азыркы балдар қиын ғой төртүнчү класс кездечи бирок атам ушундай тың болғандықтан кейін апам баяғы оруп операция болып қалғанда атам бизди ерте менен мектепке узатчу ә, апамды кемпірле эле тамақты деп тамакты ысык жасап берчү аябай тың болчу да намыскөй болчу анан баарын кылчу анан бизде мындай болду да ошол атам кийин жумуштан түштү жумуштан түшкөндөн кийин өзү да стресс болуп биз тоого чыгып баштадык да тоого чыкканда мени анан бир байкемди алып алып чыкчы үчөөбүз эле чыгып бир эки айдан кайра түшүп баса берчик да анан акыр бир эки айга чыгп эки айга эки айга чыгып кетчик да жайлоого анан жайлоого анан тем более атам аябай изденген киши болгондуктан эч ким барбаган жактарга барчук аюу бар карышкыр бар ушундай жерлерге барчык да прям айланаң бүт эликтер кийиктер бар жерге барчык анан ошол өлөрдү өлөөр күнү атам ә, биз атам экөөбүз екі ат минип алып тоого чыкмакпыз мен төртүнчү классымда эле ат минчимүн да анан тоого чыкмакпыз тоого шығып қық аып анан эртең менен эле турды кийинди аттарды токуп баштадык анан жеңем менен байкеме бір сом берем деп қойған да анан мен улам улам атам эй болбойсуңбу десе азыр кое туруңузчу деп эле баягы жеңемдер жакын эле жашашчы бир тууган байкеди жанына эле жакын жашашты ана эле алар уктап жатса терезени такылдатам таңкы жети алтылар эмне болду десе тиги бир сомду бербейсизби деп элечи анан ошол баягы аллах таалам деле баягы билүүчү зат да ошол мен убакытты созгонумдун айынан атамдын эмеси баягы давлениясы эмеси ошол жеңемдин бир сом күтүп атканнын айынан атамдын баягы жаны ошол убакта кыйналып баштады да эгерде атам айткан убакта чыгып кете турган болсок экөөбүз тоого кетмекпиз мен төртүнчү класста окучумун атам жолдон если кайтыш болуп кете турган болсо бул еще раз мага больно болмок да анан ошол убакта эле атам кубарып чыкты бирок жашоосуна мындай ооруп больницага барып монтип көргөн эмес да всегда тың жүрчү ошол убакта кубарып чыгып эле анан мындай уже эси ооп чыгылып баштады да анан байкем келип эле колунан ешке шығардық эшикке ә, чыгардык дағы деле мындай өзүн баягы элүүэки жашында эле каза болду эми жапжаш куракда болчу анан аябай переживатьэтип баштадык ә, не кылаарыбызды билбей ал убакта айылда да бир эле машина бар анан ошол машинаны чакырганга кетебиз атам короче жүзү аппак эле болуп калды да анан бир убакта ә, келип казарманга алып кетти балынса. алып кеткенден кийин эле ә, бир жарым саат бир сааттын ичинде мындай атаң каза болду деген нерсе келди да анан эми баягы таянар тооң атаң тем более сен эр жетиле элексиң ошол убакта каза болгонго оор болды шалық, кішнеке болсам да шалық атамды жоқтып, мындай келіп, келип өп өөп эметкенде аябай ыйладым да шындығында атам бардық жағынан тың болчу бардық жагынан намыскөй болчу да бир туугандарын арасынан эң тың болчу да анан ушундай жүрөгүм ооруп эми ал убакта ушинтип баягы жашоо экен анан ә, ә, ал адамдар динден кабарсыз сөттіді мен өкүнгөн нәрсем ошол да алар даават эне экенин дин эмне экенин пайгамбарыбыз жөнүндө эчтеке билбей өттү да мен кийин осознать эткенден кийин ушул нерсени көп ойлондум да ошол убакта адамдарчы анан эми балким атамын атынан атам деп намазкана салганбыз атамдын атынан деп сооп иштерди кылып атабыз ошонун атынан балким атамдын бул жашоодо кылган күнөөлөрүн жууганга азыр ошол эле колубуздан аракетибиз келет экен да бирок атамдын ошол намаз окубай динге кызмат кылбай бул жашоодон өткөн үчүн мен үчүн бул аябай чоң оор нерсе да ошон үчүн мен күндө багымдатка туруппу атама сөзсүз түрдө куран окуп туруп жатам да кадимкидей кээде куран окубай калсам кадимкидей атам түшүмө кирип баштайт да кадимкидей кирип баштайт анан азыр бул жашоодо атама бир гана кураныбыз ал ал үчүн кылган соопт иштерибиз гана анын акыретине жардам бере алат дейм да бирок атам тургузуп кеткен нерсе менен апам ошону бизге береке кылып жеткирди всегда мен шабданбеков канат деп айткандан уялбайм анткени атамды тааныган кишилер атамдын биографиясын бардығын білетті. да ошол экен эркек кишилер негизи аз жашайт экен статистика боюнча анан атамды уят кылбаганга анан всегда апам дагы ыйлай берет эми ушу ушул силердин ушул ийгиликке жеткениңерди көрсө мисалы байкелердин баардыгы өз ордун тапкан жумуштачы баардыгын өзүнүн финансы жактан да жумуш жагынан баардыгы жакшы ушул силердин ийгилигиңерди көрсө атаңар кандай кубанат эле дейт да үйлөнгөндө да аябай жаман болду мисалы ошол жерде атам турбаганыначы башта атамдын каза болгонуна жыйырма жылга чукулдап калыптыр да он сегиз жылдай болуп калыптыр атам каза ошол эми азыр ыйлагым келип атат бирок ыйлаганда деле толук жок бир гана дуба кылып гана аракетибизди кылабыз кийинки жашоо ошодон ошол окуядан кийин ошол болгон нерседен кийин канчалык өзгөрдү деп ойлойсуң баягындай болот го кээде баягы өзөгүң үмүтүң сенин баягы колдоочу бир нерсең жоготкондой болуп туруп бир аз дүйнөнү кабыл алуу башкача болуп калат го кээде ушу апам аябай қиын да мен апам Данышман, чувство юмора любой адам менен сүйлөшкөнү килет эч ким менен аябай қиында да апам бизди ушундай еш нәрседен кем қылбай бақты да Бар ешке шығып ата болды үйге кирип апа болды анан апамның характери да мощный болчу да мындай эшиктен чыгып кетип мисалы көчөдөн жеп келсең деле унчукчу эмес мисалы балам эчтеке болбойт бышасың бирок мушташпай жүр деп койчу да ушундай баягы жашоого бизди бышырды да апам баягы апам өзүнүн андан аркы характери менен мисалы биз жашоого аябай быштык десек болот да атамдын жоктугун апам билгизген жок апам ушундай кыйын аял апам билгизген жок да эми албетте атанын ордун эч качан апам толуктай албайт бирок чтобы атаңар болсо мындай болмок анан атаңар жок кыйналып атам атаңар жок моинтип калдык атаңар жок жашоосуз мондай кыйын болуп атат деген жок да а бирок бир нерсени уккам мен эгерде ата топтогон мурасын балдар үчүн деп кылса ал нерсе балдарына жугат экен да а ә, эгерде ата балдарынан кызганса ал нерсе балдарына жукпайт экен потому что жашоодо деле көрүп атабыз көптөгөн байлар балдары үчүн кылат бирок ошол киши каза болгондо балдары миллиондогон акчаларды колдоно албай жок кылып ийген ситуацияларды көрүп атабыз да ошондуктан мен сүйүнөм уш эми көп байлык эмес да баягы атам апам биз кыйналбаш үчүн атам ошол нерсени түптөп кетти бирок атамдыкы бизге берекелүү болуп жукту ошого карабастан сен бирок өзүң чечимиң менен ә, нольдөн баштайм эч кайсы колдоосуз мен кылып кетейн деп туруп шаарга келип нолдөн баштап көрсүң ооба мага жаккан жок бир туугандарым менен мал бөлүшүп бир туугандарым менен жер бөлүшүп бир туугандарым менен үйлөнүп алып анан мага үй алышым керек атам таштап кеткен бул нерсе мага да болуш керек деп мага такыр жаккан жок ошон үчүн мен только аллаға зависимый болоюн бирок бияк силерге эле буйрусун ошондой болду беле мындай бөлүшүүлөр болду беле сен эң кичүүсү катарысыз негизи жок негизи айылдамын не эми сиз да? айылда өскөн эмессиз да айылда бөлүшүү болот да обязательно мына бул мынча моу бияктыкы сен кичүүсүнүкү бул улуусунуку деген болот да ал бөлүш жакшы эле болот бирок мен бөлүшүп эми ошол ырыскыны лучше бир туугандарыма буйрусунчу мен азыр келечекте мен бир туугандарыма өзүмдүн ырыскым менен жардам бергим келет да ошон үчүн эми баягы бул нерседен мен качканга аракет кылдым бирок ошентсе дагы адилеттүү кылып апам шаарга там салып берди да азыркы алдыңкы жарым жылдагы бир жылдагы бир проекттер пландар болсо айтып бере ала тургандай ошолор боюнча бир бөлүшүп кетесиңби балким негизи баягы быша элек планды айтпаш керек гобиок бышып мына азыр мындай неме кылайын дегендерден балким жок азыр мага мисалы жеке ишкерликти мен азыр нольдон баштап баштап атам да могу акыркы азыр клиникабыздычы шондықтан ұшыл проект бар буюрса ишке ашып уже аны көрсөтөбүз кайра кайра эле айтыбиз анан ә, блогерлик жагынан ә, кичине токтоп турат эми кылабыз аракет бар азыр бирок ишке аша элек да ал элекпиз даже анан проект жагынан биз жолуктук ушуну үйлөндүрүш керек да ушул үч нерсе менен негизинен үч үч тармакта иш үч тармакта анан баягы раматылык устазыбыз чубак ажынын айтканы Ө, мен эмнеге алдыңарда жақам таза сөзім өтүмдүү болуп турат депчи анан бул нерсе анткени мен аялым жакшы чи ошол сыңары азыр өсөм деген адамга аялдын жакшы болушу аябай маанилүү экен да мен үйдөн чыгып атканда жубайым никогда менин настроениямды бузбайт таарынып калса да күлүп чайнап узатат да анан келеатканда айтам мага башында сүйлөшкөнбүс мага вообще чалба дегем да просто бир билип кой тактап качан келерим анан качан келерим жазып коет бирок ал чалбай мен тамак жасап күтүп аткан үчүн мен ага ушундай баягы сыйлап аны үйгө эртерээк барып анын тамагын жеп ага көңүл бурганга аракет кылам да ошон үчүн өсөм деген эркекке жубайы жакшы болуш өтө маанилүү экен да түшүнүш колдош анткени эгерде үйдө аял бактылуу болбосо анда эркектин эч качан иши жүрүшпөйт ал үйдө эч качан тынчтык болбойт үйде тынчтык болып еркек ийгиликке жетем десе аял бактылуу болуш керек бар ғой мисалы үйде атаң настроение болсо эч ким деле көңүл бурбайт биро апаңы настроение болсо баары көңүл бурат го мисалычы апа эмне да? бол депчи анысыңарындай аялдын бактысы бактылуу болушу эркектин өсүшүнө өтө зависимый нерсе да ошондуктан биринчи нерсе бул всегда мен жубайымды эми колдон келишинче көңүл бурганга аракет кылам бирок ошол эле убакта мен апам менен күндө чалып эки саат сүйлөшөм машинада кетип барат экөөбүз эле да эми апаң сонун го ошондой нерселер баары эле бирок ушакташа албайт апам менен апам тигини айта берет буну айта берет өө кызыктуу да апаңдыкычы бирок бирөө айтса сага кызыксыз да угуп отура бересиң мындай бирдекени эметесиң ушакташасың тигини кыласың муны кыласың эми ушакташкан бир туугандардын арасында апа тиги балаң минтти го тиги кызың минтти го деп эле экөөбүз отура беребиз да бир эки саат а бир күн чалбай калсаң эмне чалбай калдың деп отурабер таарынып баштайт да бір күн қалсаң а баягы биз жолуктук азыркы бизнес жагындагы блогердик боюнча бир дагы бир левел ап жаңы бир концепт жаңы бир проекттерге айлантыруу максаттар болуп ошол жагы кандай мирге чыгуу цель потому что мирге чыгыш үчүн сен биринчиден только мировой контенттерди кылышың керек да экинчиден финансирование болуш керек финансирование болуш үчүн сен жеке бизнесиң болуш керек да менде цель ушул ишкерликтен киреше таап баштаганда бир четинен кайрымдуулук жагы мен екінші жағынан жанагындай шоу контент жагы менен шығу чыгуу бар бар антпесе бирге чыгыш қиын анткени баяғы эгерде мен азыр кыргызстандын ичинен эметсем мага уже мотивация болбой калат да бизде почему бизде население элдин калк жети миллион болгонго баягы мисалы пранк тарттым бирок бир эки жылдын ичинде таанылып калдым да эгерде жыйырма миллион болгондо дагы деле тарта бермекмин да Hmm. таанылыш ушундай бізде бат болгондуктан анан эми кызыктуу жашаш үчүн албетте мирге чыгуу ошол эле убакта кайрымдуулук иштерди көп кылуу да целибиз эң негизгиси масштаб жакшы пландар буюрса масштабный иншаалла масштабтуу ийгиликтүү болсын, биздеги ошол эле креатив тармагындагы ә, жетишкендиктер кудайга шүгүр азыр пайда болуп калды ар жагынан ютубл жагынан тик ток жагынан ошол эле сигма бул жактан кылып бул жактан дебильностар бул жактан дагы сен өзүң кыргызстандын ичинде жайнатып көкөлөтүп жибергенсиң контентиң менен анан спорт до кудайга шүгүр жакшы болуп атат и ошол эле сенин дагы дүйнөдөгү развлекательный контенттен бир өзгөчө бир концептин таап кетет деген толук ә, толугу менен ишеничтемин буюрса эмне дегенде тажрыйба дагы бар жетишкендик бар эрк дагы бар экен ең негізі сен қызығып мыну кылам десең ошоны кылат экенсиң ар дайым азыр менин ичимде өрт деп атпаймынбы нурлан байке мен прям күзгөгө карап алып когда когда депчи давай қанат шық сен колуңан келет бары келет укпа эч кимди деген цель менен жашайм да но құдай сақтасын ошол нерсе бар үчүн мен күндө эртең менен алты жетиде турам да эгерде ал нерсе жок болсо уктамай түшкө чейин анан мен жубайыма айтам ушундай иштарман адамга тийип калдым де өкүнбөйсүңбү депчи көп убакыт <gay>, бөлө албай калып десем жок наоборот so сонун деп ал да колдойт да сонун маектештик эми силердин баягы ишкердик ә, тармагындагы проектиңерди көрүп келгенге жана ошол эле учурда ә, ә, аяш эне менен апаң ошол жакта болсо апамды да апамды да кичиненр апам менен бир дагы жака интервью берген эмесмин эми бере турган убакыт келди окшойт биринчи oh. жолу канат шабданбековдун ә, апасы менен бирге бир маектешүү мүмкүнчүлүгү пайда болуп атат достор барып анда маектешип келели кеттик чыкканга чейин биздин көрүүчүлөргө бир бир эки ә, инсайт же бир эки ой жүгүртүү же кеңеш же рекомендация сыяктуу айтып коесуңбу кандай дейсиң албетте эми өзүмдү кыйын сезгендей болуп калбайын бирок мен жашоодо болгон нерсемди айтайын да менин кеңешим чыдамкайлык баардык нерсеге анан ошол эле убакта риск дух идея ушул нерсени ар дайым биринчи орунга койсоңуздар сиздерде баары болот эгерде дух болуп чыдамкайлык жок болсо анда да жетпей калышыңыздар мүмкүн да бирок жашоодо баягы мындай сөз барго окумуштуулар америкада окумуштуулар айга учуп барабыз деп максат коюптур да бирок алты жыл аракет кылып эки үч жылдан кийин жерге түшкөндөн кийин он жылга жакын стресс болушуптур эмне кыларын билбей ошондуктан айга жетем деген да максат бул кичинекей экенин түшүнүш керек экенин түшүндүм да мен ушул нерседен кийинчи адамды күндө жашоо кызыктуу эмне кыла алат бир гана цель максат гана адамдын жашоосун күндө кызыктуу кылып мисалы күндө баягы ийгиликке жеткенге баягы бизге жардам бере алат да ошондуктан эң биринчи бул максатыңыздарды туура коюңуздар баягы максаты жок адам сууда агып баратканд дөңгөч деп коет да биз деле мисалы жыйырма үч жашка чейин дөңгөч болуп эле жүрдүк да бияка калкып биякка калкып досум жүр биякка балып бильярд ойной се биякка барып мындай фокс жок да жашоого ошондуктан дөңгөч болбой баардыгыбыз кайык бололу қалаған максатыбызга жеткенге әрекет кылалы анан эң биринчи бул алладан сурайлы адамдан эмес алладан сурасак аракетибизди кылсак бизде баары болот иншааллах кандай сонун сөздөр сонун мен аябай эле катуу сүйлөп койгон жокмунбу жок сонун сүйлөдүң абдан сонун үлгүлөр менен бирге айтып бердиң узак сүйлөп койгон жокмунбу анда эмесе кеттик кеттикбаа анда ооба жүрүңүздөр достор бир жерде да отурбай табиятты көргөзүп келейинчи сиздерге куш келипсиз табиятка апа өзү негизи названияда табият сонун бұл укмуш бір аллах берген чуда секрет муну азыркы убакта биздин келген пациенттер да сезип атат жүрүңүздөр анда үшүтпөй биз ичке киргизели сиздерди анда даяр болсаңыздар, нурлан байке жүрүңүз азыр биякта биздин пациенттер жатат окшойтсаламатсыздарбы саламатсыздарбы кандайсыздар ал қолыңыздар жакшыбы кандайсыздар обак апа супсулуу болуп чыккансыз го бияк нұрлан байке нурлан мирзаматовден Қырғызстанда, лайтс Креативтен ең чоң каналдардын Қанаттың канаттын апасы айша бір да бир эки Сіз сурайлы сиз келгеніңізге болду келгениңизге эже алты күн болды, онунда эле келдим да казармандан келдим мен деле көп жерим ооручу уйку безим ооручу давлениям сахарым башым ооручу мын көк желкем эме кылып анан канат айтты келдим результат аябай жакшы болду ички аппараттарымда аябай жеңил басып калдым дары ичмейинче постоянно дары иччимин дарым такыр ичкен жокмун дарынычы эчтеке давлением жүз алтымыш болчу да азыр жүз жыйырма сексен болуп калды да аябай жакшы сахарым да түштү өзүм жеңил басып калдым өзүм мынтип эме кылып да басчу элем жеңил бутум дагы мындай жеңил эме болуп калдым мбул канаттын бул бул ишкердиктеги бир жакында эле эки үч жылда баштаган жолу да буга чейин көбүнчө ошол эле блогердик анан мындай чыгармачылыкта алектенип жүрдү эле ушул ишкердиги боюнча кандай деп ойлойсуз кандай жумушу болуп атат иши кандай деп ойлойсуз эми иши аябай эле жакшы болуп атат жакшы болсун дейм кен, деп эми баягы эне деген жакшыга тилейт да эми жакшы болсо экен деп кээде ишенип кетем кээде ишенбей кетем кандай болот ушу элдин ыраазычылыгын алса экен деп башынанэй эметпей ә, эле койсоңчу десем болбой койду өзү аябай мындай иштейм деген киши иштейт да ая эрктүд менин сөзүмдү деле да мен деле эми елдің ыраазычылыгын алсаң болду кандай болот беш кол барабар емес деп ошентсем болбой эле койду анан эми ичимен жатып алып сүйүнүп атам результаты жакшы эле болсо экен эми буюрса жакшы эле болуп келе атат депчи а бул иш ишканага чейин ушул жумушка чейин башка бир иш иштерди кылып көрдү да предпринмательстик кылып көрдү да ишкердик кылып көрдү өэл иштеди баары эле иштеди бул иштебеген иши калган жок мунун ал жерде урушкан кездериңиз деле болсо керек ооба эми те онду бүтүп барганда кул базарга барып иштеди кул базар беле айланайын илгери азыр ошо деп коет го эми баягы биздин кыргыз кемпирлер айткандай трудовая биржа ооба андан кийин тиги сантехник болду айланайын андан кийин повар болду андан кийин кой мен кыйратам деп тиги эме кафе ачты иштебеген эмеси калган жок анан өзүнүн эмесин тапты деп атабыз анан блогер болуп иши кылып неме қылды а кичинекей кезінде ең көп эмне үчүн урушат не қайсы қылықтар үшін балким бір адаттары ғ, ғ, бар эле сизге көп иштечү эмес бул кой кайтарчу қойды койду эй мына койду карап десем эле ооба карайм деп ошенте берчи анан карачу эмес бирок анан бир бир күнү барсам эле кой мынаминтип эле жатып өлгөнү калыптыр и өлүп кеттир ото ботам эмне кылдың деп ошентсем эле чөп берсеңдесем өлгөнү калганга эме чөп салып атат мынтип ал шылкыйып калыптыр анан мындан улуу байкеси бар ал шаарда окучу да экөө тең окуду анан бул эле калды да анан келип урушуп эметсе мага болбойт экен деп туруп эле там салып берди өзүбүзгө бизге жашайм деп эле аткан да тиякта жашайм мен эми бул кичүү бала да жашайм деп аткан андан кийин эле шаарга келди шаардан келгенден кийин эле баягы жакшы көргөн балаңды шаарг көрсөтпө дейт көрүп эле анан барбайм деп анан кийин акесине өткөрүп берди ошо бойдон буерде казарманга кайтпайм дедибиөзү нөлдөн баштайм бул жакты бизнесим дедиптурго чын эле эме сатты кичиекейинде тиги лед сатты холодильник алып бер деди ал кезде жокчулук бол убакбо биз деле кыйратып баягы эме холодильник алып бердим жапжаңы өзүм болсо окууга кеттим тиги жалал абадта окууга кетсем баягы холодильникти эми ал кезде холодильник деле чанда болчу да анан катуу эмесине коюп коюп бирдан ледту эме кылып холодильник бузулуп калды анан тиги эме сатты иштебей клган темир сатты биз жана сүйлөшүп кеткенде ошол алюминин сатып жүргөн кези боюнча түшн берди алюмний сатканда анан пранкты апам аябай жакшы кылчумун да жаңы телефондор чыкпады беле нокиалар жанагы жашылдарң жакшы анан только мугалимдерден бир эки эле мугалим бар ошонун бирөөсү апамда бар да анан мага эле ишенип единицасын тексертеді мен чукулайм короче башка бир да аласына ишенбейт да анан ал кезде телефон менен сүйлөшкөн мода болчу даооба чаласың дагы классташтарың менен ар ким менен сүйлөшөсүң бир маалда эле жүз единица калбай калат да анан бир эки эле единица алга апам канат тиги единицаны текшерип берчи дейт анан кылам деп ойлондум бир күнү

байкем бар максат деген аябай честный да о аябай честный ал биреатасына чалып коюп коротуп коюптур анан эй коркпоңуз ситуациядан шығамыз дегем да анан аны куткарып қойсам ал келип апам айтып коюптур кайрачы эме кылды анан кейін болду эми кайтарбайм мен кой кайтарчы чын ол мындай он бирди бүткөндөн кийин кайтарбай койду болбосүткөнөн кийин беш жыл кайт беш анан кийин кайтарбай койду жок кайтарбайм болду деп депчи малды деле көп эметчү эмес бул малды жакшы көрбөйт экен берки мамат деген балам мал деген бөлчү да а бұл малға еч алып келип эле мындай тегерет, тегеретип жүрүп эле бирөөлөр айтат канат уйкусу кандыбы илгери алып барып коюп эле анан уктап калчу экен да талаага элечи анан койлор жоголуп анан ошентип эле баягы уйкусу кандыбы кечке уйкучу деп коет баягы күнү келгенде койду мен кайтарчу элем ал жатып алып эле уктай берчи талаага ең еркесі ең окубаганы келип кайрадан эле ооба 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 бирок эрке деген мен үйдүн кичүүсү болгонго бүт баары жети бир тууганбыз да анан бүт түйшүктүн баары менде болчу да ооба кичүү азыр құдайға шүгүр үйгө барып жумуш кылбай калдым ооба барбай калды казарманга бир мына аял алды эле үч эле күн жүрүп баса беришти кандай дейсиз аял алды кандай өзгөрдүбү канат баса өзгөрдү жакшы эле жакшы эле өзгөрдү эми аялын жакшы карап атат азыр барып қолдан чай ичип кызматын көрдүңүз да бияка келиппи ооба бияка келип тияктан эми ошол жерде жашаса бир эки ай бир эки ай ошол жерге жашаса болмок да үйдө беш бала бар болчу аны багып эртең менен туруп көмүр жагып от жагып эртең менен туруп чай берип конокторду тосуп

өз қызымдай көремін қыз эки қызым кызым бар да наоборот айланайын кеткиле өзүңөр мен өзүңөр болгула мен ушул келіндің қолынан чай ичем деп турам да кыздарымда кыздарым чычалай береді

отуз жылға жақын жакын мектепти эмгегин сиңирген профессионалдуу музыкант тогузтор боюнча казарма бойынша аккордеонду аял кишилерден ошу апам эле чертчи да илгери илгерде жетимишинчи жылдарыи жылдары чыгармачылык ошол духу чыгармачылык мүнөзү каяктан экен десе ошол сизден келген окшойт ооба апам азыркы убакта апамды былтыр меккеге алып барып келгем мекеге алып барганда анан аябай эме баягы жүрөгү жийип ыйлады ә, да анан эми бизде могу именно союз убагында өскөн адамдар көп баягы динден кабардар эмес ә, да апам ә, деле ошол сыяктуу болчу даоба анан жүрөгү жыйып чыныгы мындай акыйкат жашоону көрдү да ошол эле убакта пайгамбарыбыз жүргөн жерлерди баарын көрүп анан ушундай ыйлады да жүрөгү ашылып ыйлап анан неге он жыл мурда алып келген жоксуң деп отпай анан мен айтып отпаймын он жыл мурда апама кырк сом сұрап жүрчүмүн апа кырк сом берип туруңузчу десем а чын эле ойлоп көрсөм анда кичинекей эле экен да чын эле урушчумун да чын акча бербей ошончо малды карайм бирок кырк сом алыш проблема да апамачы анан айла жок тойлорду урдап сатчык да уйлардын баарын уурдап сатчык сатышчу экен кийин айтат да кийин кийин а билчү эмес белеңи койэми санын билчү эмес да о тиякка кошуп койдук ал тияка кошулуп кетиптир илгери күзде тияк биякка кошулуп кете берчү да анан тияка байкем аябай контрабанда кылдык да ал убакта эч қылып чыкпаган информацияларды айтып салдыңай кийин компенсация кылып койдуң ошол койлорду ооба м банкына еме сайын черезден сайын беш миң сомдон которуп атабыз жок кудайга шүгүр салып атышат бир азыр алтымыштай кой ал қойлар деген сен өзің үйүңөрдөн эле де ообаң да өзүбүздүн ооба апам болчу да қой уйлар көп болчу санын деле билчү эмес да апам биз уже сатып сатып эле каалашынча жүрү кырк сом сурасаң берчү эмес да анан айла жок сатасың да ошентип ошентип характери чыкты да ооба ообаи бол деенде эле айтты ур олду ошенти ошенти тырмушкан ишкөй чыгармачыл креатив жаратманы биз эки сааттай үч сааттай сүйлөшүп отырдық подкастта бір учурда көз жаштарга деле толду бір учурда кантип мнул шаарга келіп нөлден баштап эмнелер арқылы өткенін даы айтып қиыншылықты башынан өткөрдү көп эле неге андай кыйналд десе мен ошол нөлден баштаган деп айтқым келчү ошого ушунчалык байлыгыбыз болсо да берекебиз бар болсо да мен келип бул жерден ошол биржа кандай дедиңиз ку кул базар деп коебуз кул базардан баштадым офис ал офис деп коебуз бизи апамды жашта деп ойлойсуз он сегиз айтыңыз да жақсы айтыңыз да. 52 и апам табияттын ке апам жетимиш бірге чыгат жакында бир эки айда ноябрда жетимиш бирге Осы буюрса жоқ дегенде дагы ушунча жашашыңызды азыркы технология азыркы ушундай секрет табияттар менен буюрса жүздү жүздүү жашаш керек бирок кыймыл аракет көп тура тамақтан туура т ошонун жакшы Табиат аябай жакшы экен мен деле тияктан мен деле ачка жүрө такыр қантып эй кантип эми тиякта балама айтсам мамат балама ачка эле жүрөсүңөр ой ачка эмес жакшы эч бир курсагың ачпайт деп сен <соқ> барыш керек экен анда деп отурат жакшы табият аябай жакшы экенябай мен деле ишенген эмесмин биз жана канат менен сүйлөшүп атканда кайра алты келем деп атам <соқ> <соқ> буюрса мен дагы өзүмдүн апама бир айтып көрөйүн бир көрсөтүп көрөйүн көргөндөн кийин мен дагы бул жакка чакырганга аракет ылем ушундай коом катары маектешип отурган деле сонун турбайбы оа жылуу экен тышкары ичи жылуу абдан сонун экен анан бир кез учурда сүйлөшүп кеттик ошол төртүнчү класстагы кези айштаы жоготкон кези боюнча кандай кабыл алды ошолор боюнча дагы сүйлөшүп кеттик сиз өзүңүз жеке оюңуз боюнча канат үчүн эң оор кез қайсы деп ойлайсыз, қайсыз кез ең қиыншылықты болып, сіздің ойыңызша сезилди канатка ойымша ойымша, ошо атасын жоготкон жылдары анан байкелери кетип там салдық, ошол тамды өзі жалгыз бузду ошол кыйынчылык малды мал калды анан ошол эле деп атам да ты спортк бул да кийин спортто ооба кийин спортто жакшы болду бирок спорт спортко жакшы жеңиштерге ээ болду спортто эме кылып а спортко чейинчи кандай эле спортко спортко чейин жөн эле жүрдү мектепте концерттерге эмелерге жакшы катышчу жакшы эме үч эле бала кыздардын арасында авторитетке ээ болчу үш бала деле Ең қиын кезде ошондо мектептеги кези экен да анда мектепте окуп жүргөн кез мектептеги кези мектептеги кези мектептеги кези көп эле эми башынан кыйынчылыкты өткөрдү бирок ушунча ушундай немеге келгенине өзүм ыраазы болом да көп мындай болот деп деле эненин тилеги ба, жакшылыкка эме кыласың да кайра аркасынан ойлоп кетесиң кой эмне не болот анан эми сүйүнүп отурам ушу баарыбыз канатты қарап отурабыз ушу канат менен сыймыктанып балдарым деле канат беркилер де канат менен сыймыктанып отурабыз өмірім өмірім берсін ооба эми ушул намаз окуганда тилеп отурам ушу айланайын ушул элдин керегине жарап элдин мынаминтип дарыланганы ушул текке кетпей ыраазычылыгын айтып ушу кетсе экен деп үчуктаса түшүмдө мынаминтип тилеп отурам жакшы чоң рахмат мынантип элдин өзүм кээде сыймыктанып калам иий канаттын апасы турбайсызбы баарынарына ыраазымын да бирдей адамдар келгенбіз да мына барына кээ бирлер эми баягы эмелерин көрсөтөт ии канаттын апасы турбайсызбы канатты канатты тарбиялаган сизге рахмат канат аябай жакшы бала канат аябай жөнөкөй бала деп аябай айтышат да анан ушу сиздерге да разымын келгиле кой апа өтүңүз апа сіз отырыңыз деген эле жақсы сыймык да бул баягы жакшы сөз жан эргитет дейт анан ушу сиздерге да ыраазымын ошо канаттын апасы деп мынаминтип сыйлап төргө өткөрүп кой сиз кире бериңиз деп койгонуна рахмат силер дагы жакшынакай табият ичип жакшынакай ден соолугуңарарды чынап кеткиле кетиңиздеркеле угулду окшойт э табиятка келиңиздер деген сөз болду рахмат нурлан апа сизге дагы чоң ыраазычылык билдиребиз нурлан байке даг кыргызстанда жеке ишкер канча деген чоң ишканалары бар жана ошондой эле өзү дүйнө жүзүн кыдырган мындай путешествия кылган бизнесмен блогер десек болот да бунучу а үйлөнө элек отуз сегизге чыкты анмен жашыңызды айтпай эле койбойу биз жолуктукка келишсин деп батаңыздарды бересиздерби уш эми сен да бактылуу боло гой эми жолуң шыдыр болсун ушу иштериң ийгиликтүү болуп бактылуу болуш деген ошо ден соолугуң болсо багың болсо анан калгандары боло берет да аман болгула ушинтип ишиңер ийгиликтүү болуп жүрө бергиле элдин батасын алып ден солукта болгулу үйлөнүп кетсин деп бар бары үйлөн отуз сегизге жакшы э ооба рахмат сонун буюрса көрүп кеттик жыйынтыктайт ооба баягы компромотирующий нюанстарды уга албай калдык бирок уктук деле окшойт бир азчы мен болушунча мындай ачыла элек элем да рахмат сонун чыгарылыш болду окшойт буюрса ооба буюрса баштаган ишиң абдан берекелүү экен миссиясы кенен экен эл үчүн өркүндөп өсө берсин мен өзүмдүн жеке тилектеримди айтып коеюн салымдар бар экен результаттар кылып атыптыр бир эле менталдык же ошол эле руханий ден соолук эле эмес материалдык жагынан дагы өсүшүн каалайм чоң рахмат чоң рахмат айтканыңыз келсин рахмат